Bismillahirrahmanirrahim. Hurmatlı cemaat, Allah Ta'ala'n bardı olsun. Bardı olsun Allah Ta'ala'n meri, murayımı, jakşılıq, amandığı, tınştığı bolğan bolsun. Allah Ta'ala'a maqta olur, şükürler, dankta olur. Peygamberimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem'ga salam salavatlar bolğan bolsun. Salamatsız bu deyip, assalamu aleyküm. Müslümanlardın salamdaşuusu bilestir, assalamu aleyküm. Men eki uul bir kızdın baktılı önesimin joldoşum içpeyt, çekpeyt, bırak uyubile özde uruşuuz uqmuş köp. Мени балдарымды дээрлегеч нерсе менен камсыз кыла албайт, катынга окшоп эскилерди эстеп урушабыз. Атам апам жаш өтүп калды, ошолорду көргөнө барсам дуруш чыгарат. Күйөөмдөн ушунчалык безип калдым, өлүгүм да келет балдарыма илинем. Мен балдарыма байланам деген сөзү да бул илинем дегени. Ак күндөрү жолдошумдан кетим келип, жообумду бер деп айта баштадым. Күнөө болбойбу? Биринчиден туура жазыш керек. Бул жерде кичине каталар бар экен бир канча. Экөө менен жазасыз. Балдарымды ошончо балдарымды ошончо байлыгы менен бардай бага албаганы менен мен эч нерсе менен камсыз кыла албаган үчүн чарчадым. Кандай кеңеш айта аласыз? Кайнатам, Аллах мыйманын ынсап берсин. Жолдошумду умуштум аз келгенсип, атасы да кол көтөрө баштады. Менга дейт, менге кол көтөргөн аз келгенсип, кызымды да чоң атасы урат экен. Көк ала болуп калчу болду. Эмне кылсам? Эмне болду десем, жыгылдым дечү дейт кызы. Кызым кийин айтып ыйлады урат деп. Андай учурда тез арада төркүнүңүзгө кетишиңиз керек болот. Бул ажыраш деген маселе эмес. Күйөөңүз эле эмес, чоң атаңыз сизге да кол көтөрүп келинине, небересин да көп ала кылып сабап, анан ошентип атса, ал жерде турганыңыз болбойт. Тезирээк төркүнүңүзгө кетиш керек болот. Өздөрүнүн эсине келип, тоболоруна келип, аял затын урбай турган эмес. Мындай бир жакшынакай сыйлай турган болгондо, анан ойлонуп көрүп, истихрок кайта турган болос, бирок азырынча чечим ушундай, төркүнүңүзгө бир барып келейин деп, кетип калайын, талак бер, үч талак бер деген максат эмес. Мен азыркы учурда төркүнүмө барганым мага макул болот экен. Менин ден соолугум үчүн, балдарым үчүн деп барыңыз, эси дартына келип калар. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам туугандар, мен биз жамаат эркектер үчүн сабак болуп атат. Жалпы баарыбызга кайрылуу акыркы хутбатул вада деп коет, коштошуу хутбасы. Элестетиңиз, мынакей Нурмат шейхибиз менен бир туугандарыбыз менен ач умрага барганда көрдүк. Арафат өрөөнүндө акыркы хутба кылган. Акыркы бул жашоодогу. Бир канча тарыхта кала турган алтын барак менен, алтын тамга менен жазылган сөздөрдү айтып, ошонун ичинде эң таасынын сөзү ушул болгон. Сиз менен бизге тиешелүү бул. Вастаусу бин ниса хайра, бул хадис имам Бухари Муслим жеткирет, аялдарга жакшы мамиле кылгыла. Аял затына сыйлагыла, аял затына жакшы мамиле кылгыла деп айткан, Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам ушул сөзүн айтканда сиз менен бизге тиешелүү. Вастаусу бин ниса хайран, аялдарга жакшы гана сөздү айткыла деп. И тажрыйбада муну көрүп атабыз. Мен өзүм деле канча 15 жылга жакындап калыптыр, үй бүлөлүк жаш болсом деле. А мына бул жерде атабыз келип атат. Аллахым разы болсун атабыздын ден соолугуна, Кудайым шыпа берсин садагаңыз кетейин ата. Бул кишилер канча жыл жашады? Мына артта мисалы ортомуун десеңиз, улуумуун отурат, Замерекебиз отурат таластан артта, ортомуун. Бул кишилер деле канча жашап койду? Мен мисалы канча 10 жылдан ашык жаңы үйлөнгөн адамдар бар, мисалы 2-3 жыл жашап калдыңыз. Баарыбызга ошол орток бир пикир бар, бул динде аял кишини жакшы сөз менен эле алуу. Аял киши жакшы сөз менен албасаңыз, ажаан ажыдарга айланат. Аял кишини кордогон сайын, ушуну мен байкадым. Египетте жүрдүк го биз. Мисалы казак группалаштарыбыз болду окуган, Монголиядан болду, башкадан болду. Ушунчалык темирде тартип болуш керек ар бир үйдө, бирок ушунчалык басмырлап, биротоло чектен ашып кеткендердин аялдарычы, көзүнчө жанагындай көрүнгөнү менен ичинен каргап, анан барып эле сырын башка бирөөгө сатып, ошого аял затына орто мамиле кылганга жетпейт экен. Бул шарият өзү ортолуктун шарияты го. Өтө башка да чыгарып албаш керек. Кээ бирөөлөр башчыгылык болот. Мына могул жерде хадисте келет. Ва ата азаужатаху деп, кыяматтын эң чоң белгилеринин бири адамзатты кырсык балыяптайт аялына баш ийип калса деп келет. Башка чыгарып алса дагы болбойт. Анан кээ бирөөлөр бир ротоло аял кишини кордоп, зордук зомбулукка кабылтып, бир ротоло мындай бир таш боор кызыл камчы мамиле кылган ал дагы болбойт. Алла Таала өзү адам атабыздын кабыргасынан жаратылганда эле көп хикмат, таанышмандык бар. Жүрөккө жакын толтоо кылып, боорун кысын деп жүрөккө жакын кабыргадан жаратты аял затыны. Эгерде элестетиңиз, башына чыгарса болбойт, аял киши кыйналып калат. Башчылыкка талашкан аял киши кыйналып калат өзү. Эркектин болуш керек. Анан бул ошо жүрөккө жакын жерден төмөн ылдый чүрүп тепсеп салса дагы, кордосо дагы болбойт. Ошондой да аял кишине жакшы сөз менен эле, жылуу сөз менен эле жайпап, ошол нерсени айтып турса, буюрса ордуна келип калат. Сиз жакшы мамиле кылыңыз,
күйөөсүнө кайрылып атабыз, сиз төркүнүңүзгө барып турушуңуз керек болот. Аял турган жакшы эмес. Аял эртең бизге бала чака төрөп берет туугандар. Аялдын денесин Аллах Таала назик кылып жараткан. Урган сайын өзгөчө, моо баш сөөктөр урган сайын аял кишинин баш ойлонуусу элестетсеңиз, эмне деген чоң жабыркайт. Ал келечек эне биздин балдарыбыздын апасы кантип дитибиз барат ошону урганга. Демек канчалык урган сайын аял кишинин ден соолугу ошончолук жабыркайт. Эркек адам билинбейт го баягы, биз эми катуу келебиз, башка келебиз, бирок эркекке жөнөкөй урган сокку аял кишинин сөөгүн зыркыратып коюшу мүмкүн да, сөөгүн талкалап коюшу мүмкүн. Ал биздин келечек энебиз. Эгерде биз бала чакалуу болгондон кийин балдарыбыздын келечегин ойлосок, бизге балдар кор болуп калбаш керек. Балага өз энесиндей баары бир жаман боло, өз энесиндей мээрим төккөн, боор баскан эч ким болбойт. Муну бүгүн мына жакын кайнебиз бар эле, ошонун никесин кыйып бир жарым сааттай эми тойго колдон келишинче барбайм, жакындык тууган үзүлүп калбасын деп баардык нике кыйып эле тамак ичмесине кайтып чыгып кете бердик да. Ошол жерде жарым саат кенен токтолдум эркектин милдетин. Карындашыбыздан сурандык, садагаң кетейин карындашым, сизде илим чоң медресени окуп бүтүпсүз, азыр жоолукчандар иш берип кыйнап атат. Кайната кайненесин көз килбей, анан илимдүү сезип эми баардыгына ташыргыта албайбыз. Арасынан ошондой чыгып калып атат. Арасынан чыгып калып атат баардык эмес, бирок жоолук бар, илим бар, бирок кайната кайненесин көз келбейт. Бир нерсе десе күйөөсүнүн илимсиздигин бетке басат дагы, сиз ошо нерсе, сиз эч нерсе окуган эмессиз же сенсиреп, сен эч нерсе окуган эмессиң, мен билем. Аял кишинин билими дагы, аял кишинин ошол баам парасаты дагы күйөөсүн, кайната кайненесин сыйлай билгенде. Ошону биз илимдүү деп айтсак болот. Күйөөсүн сый урматын жайына коюп, ата энесин сыйлай билсе, чындыгында ошол аял илимдүү, ошол аял билимдүү болот. Анан хадисти окуп, шарият китептерин окуп, Куранды окуп, бирок кайната кайненесине татыктык сый көрсөтө албаса, анда кыйын болот. Мен жаман сөз айтпайын, анда кыйын болот жагдай бир туугандар. Хадис бар, куна. Тандалган хадис. Шейх Мухаммад Юсуф Кандахлави, чоң аалым Ханафи мазхабтагы. Ушул кишинин рахимахуллах тандалган хадистеринде келет, көңүл буруңуз. Калилул илми хайрун мин касирул ибада. Көп ибадат кылганга караганда илим азын оолак, кичинекей азын оолак илим көп ибадаттан артыгыраак дейт. Бул жерде илимдин эмеси, артыкчылыгын караңыз. Бирок шашпай туруңуз, кандай илим? Хадистин улансында ва кафа бил мари илман иза абадалла. Биз кайсы пендени илимдүү деп айта алабыз десе, биринчи кезекте баягы илимдин тепкичтери бар да, алгачкы тепкич Алла Таалага татыктуу кулчулук өтөп пендечилик милдетин өтөсө, ошону биз илимдүү адам деп айтсак жарашат дейт. Пенденин илимдүү болушуна Аллага сыйынган өзү жетиштүү дейт. Аял киши турмушка чыккандан кийин бизге керектүү жери Алла Тааланын парздарын биринчи өтөйт, андан кийин эле күйөөнүн, андан кийин эле ошол кайната кайнененин кызматы да. Ошон үчүн ошол аял заты да ошол нерсеге көңүл буруш керек. Анан эркектер да аялдарга кол көтөрбөш керек. Кол аялдарга кол көтөргөн эркек корун калтыраак басат. Эртең ошонун кайтар дүйнө кызынан кайтып калат. Бул бирөөнүн кызын көзүн мончоктотуп, салаалатып, жаша кызы уруп атабы, эртең анын да кызын урат. Болуптур, кызы болбоптур, жанагы эркек балдар анын эжесин урат, анын карындашын урат, анын керек болсо Кудай сактасын, эми жашоодо кепилдик жок да, кыйын сүйлөй албайт экенбиз да. Бирөөнүн тааныш билиши болуп, бүгүн кыйын сүйлөсөңүз эле, эртең эле жашоо ордуна алып келип силкип коет. Ушундай ордуна алып келет, силкип, күбүп ушундай алып келип коет. Ал учурда сиздин таанышыңыз, билишиңиз, байлыгыңыз, бийлигиңиз эч нерсе кеп болбой калат. Ошон үчүн жашоодо баягы ата бабалардын сөзү бар, арыдан бери, бул деген ортолук. Орто болгонго жетпейт. Канчалык болбосун, жөнөкөйлүк, жупунулук орто болгонго жетпейт. Туурабы туугандар? Ошондой бул эки тараптуу маселе, аял затын такыр урбаш керек, кол көтөрбөш керек. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айтат, бул хадис Сунан Абу Даудда келет, каргыш болсун деп айтат. Каргыш болсун, Алланын мээримин алсаңыз ким? Күндүзгү күнү аялын көк ала кылып сабап, кайра кечкисин төшөктө бирге жаткан дейт. Эми мен кагаз короп эле айтып атам ар жагын. Үй бүлөлү маселени биз ордуна моюнча эс албайбыз го дейм. Мен ушул китеп жазуучулардан дагы суранат элем, өзгөчө ислам мусулманчылыкта китеп жазгандар ушул үй бүлөлүк баалуулуктарга көбүрөөк токтолсо. Ушул маселеде биз аябай аксап атабыз, өтө чоң бир бөксөк, өтө чоң бир бош орун бар да. Ушул жаатта боштук бар, көбүрөөк мындай бир бөксөлүк бар да, көбүрөөк изденип үй бүлө жаатында жазышса жакшы болот эле.
Египеттен окуп келген Айбек Данияр уулу деген Айбек досубуз бар. Ошо киши айтып алды өткөндө бир түркчөдөн ушул котордум кыргыздын могу нарк маселен шариятка туура келген да кошуп депчи. Чыгып калса бир окуп көрсөк жакшы болот эле. 219-чу суроо. Ассалому алейкум. Кандай иштейт? Менин суроом, мен Россияда эмгектенем, фирмада иштеймин, ал жерде сантехниктердин айдоочусу болуп, анан ошол жердин тургундары бар, местный жергиликтүү дейт. Аларды обедке түштөнүүгө дейт. Алып барып коёмун. Алар кээде жумуштан цемент, турба сыяктуу нерселерди үйлөрүнө алып кетишет, ашчалар машинага жүктөшүп, жүктөп коюшат. Мен билбей деле калам. Аны эмне максатта жүктөгөнүн, анан обедке алып барганда чүрүп алат, анан билип калам. Ал өзү үчүн алып кеткенин уурдап дейт. Анан ойлоп калам, мен ага шерикташ болуп калбаймынбы? Шерикташ болуп каласыз бир тууган. Адам калп эле жасакерленип, калп эле анткорлоно бербеш керек. Азыр баардыгы билет. Көкүрөк ачык, көйдөн ачык, кайсыл уурулук, кайсыл уурулук эмес, баардыгыбыз билебиз азыр. Анткени хадис бар Бухарийде келген, Муслимде. Иннал халала байюнан. Адал ачык, айкын. Адал ачык. Мына карасаңыз, мунун ичинде азыр кайнак суу бар. Кайнак суу аш казанга жакшы. Кусуп калганында көбүнчө кайнак суу ичем. Кайнак суу кандай ачык, айкын көрүнүп тургандай таамай таасын. Адал да ошондой ачык нерсе. Хадистин улансуу айнал харама байюнун арам да ошондой ачык. Адал менен арамдын ачык экендигинде шек күмөн жок, эми уурулук, кескилик бул арам да. Бирок кайсында бүдөмүк бар, белгисиздик бар. Ва байнахума умурун муштабигат. Адал менен арам ачык болсо, мунун чек арасы чийилсе, адалдыкы жашыл менен чийилсе, арамдыкы кызыл менен чийилсе, экөө ачык айкын. Бирок экөөнүн ортосунда умурун муштабигат шек күмөндүү нерсе бар дейт. Адал менен арам ортосу шек күмөндүү нерсе бар. Ла яъламуха касиру минан нас, көп адамдар аны билбейт. Көп адамдар, мисалы, жеңил караган адамдар, бул боло берет, адал деп ойлоп, барып-барып ошол ортодогу нерседен кызылга кирип кетет. Жана светофордун жашылы кызылдан алдын сары жангандай да, сарды үлгүрүп кетем деп отуруп бул чыгат, бияктан бул чыгат, кызылда сүзүшүп калат да, этияттаган жакшы. Кудай эми өзү сактаган болсун. Адал менен арам ортосунда шек күмөндүү бар. Фаман истабра ли динихи. Яны фаман иттака шубхат факат истабра ли дини. Ким ошол мындай бир шек күмөндөн да сактанып, этияттанып, түбүн карап, астейдил мамиле жасаса, арамга түшпөйт деп атат ал адам. Шек күмөндөн этияттаныш керек. Бирок уурулуктун арам экенин сиз деле билип турасыз, ошон үчүн көмөктөшпөңүз. Куранда ачык аят келген: "Ва ла тааун алал исми ул удван", күнөөкөр болуп кала турган, шермендечиликке дуушар кыла турган иштерде көмөктөшпөгүлө, жардамдашпагыла деп. Айтыңыз, мен силерди унаа менен жеткирейин, бирок могушуңар болбойт. Биз бир заводду иштеп атабыз деп, керек болсо сиз аларга үлгү болуңуз. Аларга үлгү болуш керек. Биз иштеген жумушубузда дагы такыбачылыкты туу тутсак, адилеттүүлүк, такыбачылык, сабырдуулук, ынсаптуулук, уяттуулук бар болсочу, адамдар биздин ишибизди көрүп динди кабыл алмак. Малайзия мамлекети, биз Египетте окуйбуз да 2010'дан бери. 2010 бойдок, 2011 үй бүлө. Малайзиялык балдар ушунчалык жер бетиндеги периштелер деп айтат ошо жергиликтүү калк. Албетте периште дегенде бул салыштырмалуу мааниде. Эч ким периште эмес го. Анан ушунчалык адеби, ушунчалык жакшылыгы ошолор соодагерлердин мамилесинен исламга кирген деп айтат да. Ошон үчүн дааватта жакшы бир жөрүлгө бар. Сөздөн сөз эле тарайт, амалдан амал тарайт деген маселе бар да. Биз каалайт элек баарыбыз Алладан жалбарып суранып, айткан сөзгө биздин кулк мүнөзүбүз, биздин жүрүм турумубуз, жашоого болгон көз карашыбыз, акыретке болгон даярдыгыбыз бири бирине төп келсе депчи. Сөз маселесинен өтүш керек биз амалга. Иш жүзүнө өтүшүбүз керек. Балким сиз ушул нерсени жоопту уккандан кийин адилеттүү болсоңуз, эскертсеңиз, ошол жерге ислам тарайт. Адамдар кадимкидей суктанат ошол нерсеге, кулк мүнөз. Адамдычы сөз менен көзүн тойдура албайбыз. Адамдын көзүн жакшы кулк мүнөз менен тойдура алабыз. Бул эсиңизден чыкпасын. Сөздү бүгүнкү күндө сөз деле кулакты тойдурбай калды. Оң кулактан кирет, баардыгыбыз куйма кулак болбой калдык. Бияктан кирет, бияктан чыгып кете берет. Бирок адамдын көзүн тойдурган бул адамдын жүрүм туруму туура адеп ахлагы болот. Канчалык адеп ахлакты оңдосок, ошончолук биздин карманган исламыбыз ошончолук бекем болот туугандар. Туурабы? Хадис бар, мына каякта кетти. Могу кайра эле тандалма хадиске келели, ушул мына чапталган жерлердин ортосунда келет. Инна акмалил муминина иманан индаллах ахсанухум хулукан ва алтафухум би ахлихи. Сунан Абу Даудта келет. Алланын асында эң ийманы күчтүүлөр кулк мүнөзү жакшы жана үй бүлөсүнө күйүмдүү, жароокер, боорикер болгондор дейт. Туугандар, ар бирибиз келгиле ушул сабактан эки нерсени үйрөнөлү. Сөздөн амалга өтөлү, адеп ахлагыбызды оңдойлу. Экинчи маселе үй бүлөгө күйүмдүү болсок. Үй бүлөңүзгө тың болсоңуз. Үй бүлөсүнө мээрим төксө, балдары алым чыгат, илимдүү болот, билимдүү болот. Мисалы да, анан бала чакка көңүл бурулбаса, жок ал балдар окуй албай калат, окуу жөндөмү болбой калат. 220-чу суроо.
Damылла дейт, менин бир тууган байкем 20 жылдан бери атын көчкүр аракты ичип келет, ортодо 3 күн дааватка чыгардык, динге да каршы болуп туруп алды, атенем тирүү, алар да 15-20 жылдан бери алышып келе жатышат ичпе деп. Акыркы 5 жылдан бери үйдөн качып көчөдө бомуштар менен жүрөт дейт. Сел саяктар менен жүрөт дейт. Кадирование кылсак кандай болот? Күнөөлүү болуп калбайбызбы? Ушул маселе жүрөктү оорутту, башка мал калбай калды, эмне кылсак болот? Бул боюнча ачыкты ачык айтыш керек, билбейт экенмин мен. Кадирование кандай? Ал чындап элеби, алдап коёбу? Ошон үчүн биздин бул жерде врачыбыз бар эле, ал киши азыр ноокатта окшойт, дарыгерибиз. Келсин, мен дарыгер менен кеңешип анан жооп берейин, туурабы? Шарият ар бир нерсени өзүнүн адисине тапшырат. Ошон үчүн мен бул маселени кеңешейин, сиз ушул 220 белги коюп койсоңуз, кийинки сабакка кеңешип туруп жообун берсек. А өткөндөгү баланын эски Борбордук мечиттеги баланын суроосуна жооп бергенбиз. Ушундай мен жакшы көрүп калган кыз, көңүлүм отуруп калган кыз, ушундай бир жугуштуу оору менен ооруйт экен. Мен ошого үйлөнөмбү, жокпу, аны изилдеп өзүнө жооп бердик. Врачтар менен кеңешип ага жооп бердик. Жекече эмба, купия сыр сакталсын деп. Анан негизи дуба кылыш керек, арак ичкен адамгачы дуба кылып чөйрөсүн өзгөртүш керек. Өткөндө бир окуя айтып бердим беле сиздерге. Бул жерден айттымбы, деги жерден айттымбы, кайра эсиңиздерге салсак, могул Арча Бешик жакта Дайыраке деген бар. Алла ыраазы болсун, былтыр Нарынга илимий сапарга бирге чыкканбыз. Ошентип ал жерде арак ичкен үй бүлөлөр көп экен, аялы күйөөсү менен жатып алып ичишет экен да көрсө. Анан токтотуп, кымыздан берип отуруп, кымыздан берип отуруп, үйүнө барып жардам берип отуруп, анан баягы аялы кишинин жан дүйнөсү баары бир таза болот. Мен боорум ооруйт да. Жетим кыздарды көрүп калсам, көчөдө оор мындай бир түйшүк башына түшүп калган аялдарды көрсөм, өзүмдү аябай күнөө көрсөтөм. Анткени биз биринчиден мусулманбыз. Экинчиден Алла Таала ушул Кыргызстан мамлекетин жараны кылып койду дейми, Кудайдын каалоосу. Демек менин кемчилигим деп эсептейм да. Ар бирибиз ошондой сезим туйгу болуш керек. Анткени кыз ал атасынын эле бөлөсү эмес, ал жалпы биздин элдин мусулмандардын намысы бир тууган. Эсиңиздердеби? Кыздын намысы зина эмне үчүн арам дегенде, бул жерде коомдун акысы бар. Бир кыздын кадыр баркы, баягы авторитет кадыр баркы, аброю. Бул жалпы элдин жүзү болот. Ушинтип кабылаш керек. Бир кыз кордолуп атса, а болуптур, атенес тарбия бербептир деп кол шилтеп өткөн адам күнөөкөр болот. Албетте биринчи кезекте атенес, кийин жалпы коом күнөөкөр болот. Неге? Атенес эссиз чыгып калыптыр. Атенес түшүнбөйөттүр. Неге биз жардам бербедик? Эмнеге биз кош көңүл болдук? Кыяматта ар бирибиз жооп беребиз. Эмнеге сен кош көңүл болуп ошондо өтүп кеттиң деп? Жок дегенде дуа кылышыбыз керек. Кыздарыбыз кордолбосун. Кыздарыбыз ошол убакта жанагы батышчылдардын сөзүн угуп, алданып, алар күйбөйт биздин кыздарыбызга. Ачык эле айталы. Күйбөйт алар. Алар тескерисинче биздин кыздардын намыссыз, шерменде болуп калуусун каалайт. Кыздарыбыз корболбосун. Мунун тең салмактуулук керек. Ошол учурда жанагындай башчы болуп эркектерди көзгө илбей, өзүнүн карьерам, менин карьерам, анан карьерам деп эне укугунан да ажырап эне боло албай. Күйөөсүн да көзгө илбей эмес. Аял киши мындай бир орто, көкүрөккө, жүрөккө жакын бир сыйда оролгон болсун да буюрса. Ошого ар бирибиздин салымыбыз болуш керек. Ар бирибиз. Өзгөчө кыз кишинин. Бул жерде да ошондой болуп атат бир тууган карасаңыз. 221-чи суроо. Сизге Новосибирск шаарындагы мекендештерден сагынычтуу салам. Уста сизди YouTube аркылуу сабактарыңызды көрүп пайдаланып келебиз. Бул жерде ошо каалоолор бар экен. Уста суроолорума дээрлик баардык эле сабактарыңыз аркылуу жооп алып келем, бирок дейт. Куран окуу боюнча суроом бар эле, биз бул жакта товар дейт. Буюмчу, буюмтайым. Сактоочу жайда иштейбиз. Намазкан балдар көп, Кудайга шүгүр, жумушта болгон учурда бош убакыт болот. Ошол учурда телефон аркылуу Куран окуйбуз. Бул жакка келген устаздар телефондон болсо дарачок окуса болот дегенинен, а мечитте же үйдө болсо китептен окуйбуз. Ошол китептен токтогон жерден телефондон улап окуп бүтүрсө хатым көтөбү же жалаң китептен окуш керек, ушуну айтып бериңизчи деп карасаңыз, өзү байкуш Новосибирскте мигрант болуп иштеп жүрөт. Мен былтыр 7 майда ошол чубак устазыбыз, раматылык устазыбыз бейиши болсун, суроо жообуна чакырышты, ачык устаздар Аллах ыраазы болсун, ошондо барганда мен ойлоп койдум, ушундай бүтүм тыянак чыгардым да 2-3 күндүн ичинде деле. Россия жергесинде ушундай жерлерде, өзгөчө Россия жергесинде 5 маал намазды окуп жүргөн адам эң такыл адам экен ал жерде. Чындап эле. 5 маалды убагынан кечиктирбей, сүннөтү менен толук окуган адам эң бир Кудайга жакын, эң бир такыл адам деп айтсак болот экен. Кыргызстанда бөлөк го, бирок ал жерде акыбал ошондой экен. Бул бир тууганыбыз ал жерде иштеп, анан Куранды хатым кылып окуп атат, элестетиңиз. Балким сиз өз өлкөңүздө ушундай бейпил турмушта, балким сиз чыгын элексиз, мен да сизди айыптай албайм, бирок убакыт келди. Ал киши ал жерде жашап жүрүп карасаңыз, телефондон окуйм үйдөн, анан жумушка барганда Куран болбойт да ал жерде. Курандан окуйм, жумушка барганда телефондон улантып калам болобу дейт, өтөт.
Куранды хатымыға, хатым деген Куранды оқып бітірі. Ал өтет, өтет. Анан бұл телефондан дарат бар бұл жоқ бағалымдар екі түрлі пікір бар. Емсіз оғыр бұл жоғып сізге ғана тиешелі, сіз қатал шарт іштеп жүресіз, қолдан кезінше телефондан оқығанда дағы дарат менің оқығанға әрекет қылыңыз, тақыр мүмкіншілік болып осы емал кечірімді. Бұл тақуачылық мәселесі, Құран бұл тақуачылық мәселесі болыш керек. Әнткені бұғада жеңіл фатва беріліп кетсе, анан Құраннан башқа қайсы көтеуіз? Хадистер. Ағада жеңілшілік мәміле келіп кетсе, дениіміз үшін тип зиян келеді да. Қолдан кезінше тақуачылық қарманауыз. Анан тақыр болбай қалса лайла жоқ. Бола береді екен деп мінтпеш керек. Монголияда айтпадық па, 2% ғана мұсылмандар. Байын өлгі деген қазақ бауырларымыз жашайды. Ошол жерде қараңыз, дин душмандары қандай азыр. Дин душмандары ұқтап отырып, ислам өте алсыз болып тұрған жерге азыр күчеп қалды. Жерге Құран деп қойт, исламда бір ағым бар. Құранды ғана мойындайыз, хадисінің керегі жоқ деген қапыр ағым бар. Қапыр бұлар диннен шығады ашық әле. Әнткені пайғамбары ислам алдын ала айтқан алар турасында Бұхари мүслімнен хадис келеді. Пайғамбары ислам айтқан «Ла әжиданна хадакум яттакиу ала рикати» деген. Мен біреуіңді таппайын дегенде, мен тип сөйеніп өзінің отыра тұрған, сөйене тұрған жерінен сөйресіне деп қойшы біз айтқанда. Шөнтіп сөйеніп отырып «Мә уәжетна фи китабиллахи ахланнаху» Құранда келсе алауыз, хадисте келсе албайбыз деп айтпасын. Әлі пайғамбарым жини келіп айтқан, мұндай отырған шаршап, тұрып, мына күре тамырлары шишіп, көзі мындай бір шегінен шығайын дегенде қату ашусы келіп тұр, үнменен айтқан. Не деген? Әлі иннамә харрама расулуллах кама харрама алла. Алланың елшісі арамға шығарған нәрсе, Алла адалға арамға шығарғандай еле болады. Бұл деген сөз ал пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям динде жоқ нәрсені алып келбейді, диндегі нәрсені айтады. Шариат ілімі терең, ошондо мындай бар. Алла Таала арам қылған нәрсе бар, адал қылған. Алла Таала арам қылған нәрсе бар. Пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям адал қылған нәрсе бар, пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям арам қылған нәрсе бар. Елестеттіңіз? Мысалы қандай? Құранда мол-мол аялдарға үйленсеңдер болмайды деп ескерткен. Мұндан басқасын үйленсеңдер болады деп. Ошол үйленуге болмай тұрған аялдардың бірі уан тачмау байнал ухтайн шын айтқан Құранда. Екі әжесіңдіні бір некеге алғанға болмайды. Мысалы, әжесіңді алып, сіңдісіңді алған болмайды. Неге? Туғаншылық мәмілеге доу кетіреді ал жерде. Қызғаныштан басқадан олай. Негізі де болмайды. Жоқ, біз қызғанбаймыз десе дағы болмайды. Болмайды, қанткен күнде де болмай, болмайды, болды. Бұл талқу жаратпай тұрған мәселе. Кескін түрдегі мәселе. Анан эжесиң алып тул Куранды арам делди. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллямчы. Уан тужмал марату ма амматиха ва халатиха. Аял киши өзүнүн аталаш эжеси менен бирге алганга болбойт. Могул сиздин аялыңыз жеңем. Анан ошол жеңебиздин аталаш эжеси менен бирге алсаңыз болбой калат. Анткени аталаш эжеси энесинин урматында болот. Ва халатиха тай эжеси менен бирге алганга болбойт. Же тай эжесин аласыз келинчегиңиздин, сен эми капа болбо деп же келинчегиңизди аласыз. Көрдүңүзбү? Бір туғандар. Мен неге сөзді алып баратам, дин душмандары жөн жатқан жері жоқ. Монголияда аларчы, алар ал мәселеге мұқтаж емес. Алар бізде ба мұғалім саны деп қояды ғой. Тай басқан. Алар мұғалім саны бітіп алса жақсы болушы да, ошол учурдачы. Қазір ғой күшті болып өле қалды. Мұғалім саныге мұқтаж болып жатқан, жаңа Құрандан әліппесін оқуға мұқтаж болған адамдарға ошондой Құрани ағымды даярдап, ақшаны беріп, үстөкке боксос, оозун майстыкка толтырып барып, ошону тараткын деп қазақша жаңағындай одарып деп қояды, қоторып дегенде қазақшада одарып тұрып, хадистердің бары жалған хадис деп Құран деле қарманауыз деген нәрсені тарқатышқан да. Көрдіңіз, мен мұны неге айтып отырмын? Құранға телефондан болса да дарат менен қарманғанға тырышалы. Анан тақыр болбай қалса зарылшылық мәселе, бирок ушул нәрселерге бекем туралы, динибиздеги нәрселерге бекем туралы. Ошентип анан доо кетире турган болот. Кече жақында дем салдырған ұстаз, чоң ұстаз айтады, Қырғызстанда сыйқырчылық ұшыншалық күчөгөн, атайын Қырғызстандан сыртқа сыйқырчылық оқусын оқып келіп отырады азыр дейді. Біз ба, дин ілімін оқып келіп отырмайбыз ба? Өзіңіздің ханафи мазхаб матуридиқин. Атайын сыйқырчылық, анан бұл батыл арам нәрсе, ұшындай да арам нәрсе, бір-бірін тез еле табышып кетеді. Кейбір адамдар бар, түрі жин шайтан атанған. Қантип іздешпей табышып алғанына таңғала бересің да. Өз жақсылардың жанашы қиын ғой. Бир мындай бир. Бул кыйналып, анан бул кыйналып ортодон сапар кездешип, бир топ электен өтүп анан табышат го. Жамандар антпей эле тез табышып алышат да. Ол Кыргызстан сыйкырчыларына дүйнөлүк сыйкырчылар менен бир байланышта турат дейт. Тамырлары, түйүндөрү бир дейт. Элестеттиңиз? Ошон үчүн туугандар, эми Алла Тааладан гана коркобуз албетте, мусулман адам. Эртең менен кеч дубаларга этият болуп, таарат менен жүрүп, канчалык биз динге уюсак,
канчалык бир динибиздеги парздарды бекем кармансак, ошончолук Алла Тааланын коргоосунда болобуз деген маселе. 222-чи суроо, эми Аллах мунсап берсин. Амин. Ошол сыйкырчылык кылып алткандар эч нерсе эмес, алар дагы инсан, жүрөгүндө согуп аткан бар. Ошол бул дүйнөнө өткөнгө чейин тобо кылып, бул өтө чоң күнөө сыйкырчылык. Тобо кылып, ийманда көз жумушту насип болсун ошолорго. Эгер Аллах тагдырына жазган болсо, туурабы? Бактылуулук да. Бактылуулук бул. 222-чи суроо. Сизге бирер суроолорум бар эле, менин жолдошум мигрант Москвада иштеп жүрөт, мен кайната кайненемдер менен турам, өзүм үйдөн кийим тигип иштейм, тапкан акчамдан үйгө да жардам кылам. Ашыгы болсо өзүмдөн ата-энеме да жардам бергим келет, ошого жолдошумдун уруксаты керекпи? Окуп алалы сурооңузду тутолук, анан жооп берели. Жолдошумдун айтканы менен болом, суранып чыгам дегендей, мага ыраазымын деп калат. Кайненем экөөбүздүн мамилебиз жакшы. Күйөөнүн ыраазычылыгын алуу, ата-энеге кызмат кылып батасын алуу, алууга аракетим күч дейт. Караңызчы кандай кыргыздын кыздары бар. Бул бөлүнүү эмес бир тууган. Көзүмө жаш келип атат окуп. Мага ыраазы болуп рахматын айтып турат атам менен апам дейт. Кайната кайненесин айтып атат. Акыретим кандай болот дейт. Акыретиңиз жакшы болот иншаалла ушул тарыздуласаңыз. Күйөөңүздүн ыраазычылыгын алып атсаңыз, кайната кайненеңиздин ыраазычылыгын алып атсаңыз, анан азын оолак ашып калса, күйөөм бакпай атат деп эч кимге барып таттанып жүргөн жоксуз башка аялдарга окшоп. Ошол үй шартында баардык кызматты бүтүрүп, чолоо убакыт болуп калганда ошондой машинени жанагындай кийим тигип, анан ошондон ата энеме деп атасыз. Албетте. Бул учурда ата энеңиздин сизден башка багашар, каралашар адамы жок болсо, бага турган, каралаша турган, күйгөн адамы жок болсо, жардам бериш милдет болот шариятта. Күйөөгө чыкса дагы. Бул боюнча 5 томдук Ахкаму Шарыия фил Ахвали Шахсия китебинде келет. Кайсы бир ата эненин кыз эле болуп, эркек баласы жок, карашар эч ким жок, алдан күчтөн тайып бир топ улгайган куракка кирип калса, кызы күйөөгө чыкса да карылаш керек болот. Ал учурда күйөө балага Алла ынсап берсин. Түшүнсүн да туура. Ошон үчүн ошондой жагдай болсо, күйөөңүзгө айтыңыз дагы, тапкан кирешеңиздин бир бөлүгүн берип турушуңуз керек болот ата энеге. Күйөөнүн уруксаты менен берген дагы да жакшы. Анан муктаж болуп атса да күйөөңүз берби десе, жок, ал учурда ата энеңиз кыйналып калбай тургандай азын оолак берип турасыз. 223-чү суроо. Жолдо автобуста жүрүп калдык дейт, намаз чыгып кетейин деп калган, ошол жерден автобустан отуруп окуп салсак болобу, таянма алпабы, кийин барып кайтарып бергениңиз бул такыбачылыкка жакшы болот. Кайтарып берген жакшыраак болот. Милдет эмес, жакшы болот. 224-чү суроо. Саламатсызбы таксыр, менин суроом мындай: карыз эмес, карыз суроо боюнча. Кээ бир досторум карыз алса, өтө аз суммада өлчөмдө, ал карызды унутуп калса, мен ошол карызды сурашым шартпы же кечип койсом болобу, досумдан сурабай эле. Бир кечеси, эки кечеси, анан эртең өзүңүз муктаж болуп калсаңызчы. Ошон үчүн биздин ата бабаларыбыз дин менен сугарылган, ошонун тарызында айтышкан: эсептүү дос айрылгыс деп. Эсептүү дос айрылбайт деген. Эсептүү дос айрылбайт. Эки жүздүү артка кайрылбайт да эч качан. Ошон үчүн эки жүздүү адамды дос тутпаңыз, анан досуңуз менен эсептүү болуңуз. Эми арасында өт эле майдакчы болуп досуңуз ал нерсеге көңүл бурбай, ал төлөп коюп, сиз төлөп койсо бир жөн, бирок тактык үчүн ошол эсептешип жүргөн жакшы болот баары бир. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи айтат го: иман байхаки сунан куброда айтат хадис, достуктун маданиятында: зур гиббан таздат хуббан. Досуңуз менен убакыт өткөрүп, күнүгө эле үйүнө кирип чыгып албай, сагындырып мамиле кылыңыз, ошондо ортодогу достугуңар бекем болот, чың болот деп келет. Бул да ошондой. Достукта арасында жик түшүрүп коюучу нерсе ошол майда нерседен башталып калышы мүмкүн да. Кийин 225-чи суроо. Биз Россиядабыз, турмуш курганыбызга 15 жыл болду, 3 балабыз бар. Азыр кош бойлуумун, күйөөм менен жашабай калдык. Себеби бизди бакпайт, акча таппайт, өтө жалко. Менден апасынан, туугандарынан, тааныштарынан карыз сурайт. Могу суроого кетиштен алдын мен жанагы эжеге ыраазы болдум. Аябай, жеңге деп айтпайын, эжеге деп айтайын, күйөөсүн да сыйлайт экен, кайната кайненесин да сыйлайт экен. Бул киши номер кыргызстандык эле экен. Могу 222. Ушуну дагы белгилеп коюңуз. Менин эки китебимди анан Айбек байдын окуу жайынан аял затына аябай белек жасалат. Ал жерде тесписи жана башкасы, ошону беребиз. Салыбыз, ошону да белгилеп коюңуз. Карыз сурайт азык түлүккө дейт. Аракет кылып оокат кылайын дебейт дейт, күйөөсүн айтып атат бул киши. Убагында мен туугандарымдан, досторумдан күйөөмө ишенип карыз алып берген, кайтарып берем дегенинен. Күйөөсү аялынан карыз алдырып атат, алып бер деп. Бирин да кайтарбады. Ал тургай дейт, үйгө нан алып келүүгө да акчасы жок. Алтысан аман болгон соң, чубаксыз айткандай, туалет казып болсо да акча тап десем, мага эрегишет дейт. Бизди сен багышың керек, иште десем, мен сени багайын деп алган эмесмин дейт. Анда багылыңыз, анда антип албасаңыз. Тийип алыңыз анда. Бир
Эркек кишиге 4-10 алса болот го, мен шариятта айтып отам. Анда байрак бирөөгө тийип алыңыз да анда. Эмне деген кебе, мен сени багыш үчүн алган эмесмин деп. Бирөө унан алып тур да, мен сени минч үчүн алган эмесмин дегендей эле кетти. Китепти алган, ушунча акча болсок да, мен сени окуш үчүн алган эмесмин. Баткенден чүлөсү мен сени ичиш үчүн айттырган эмесмин депчи. Микрофон мен сени сүйлөш үчүн койдурган эмесмин. Жарык мен сени кандай бул, кандай түшүнүгөндө бул. Мен 3 жаштагы балам, аны деле алдай албайсың муну менен, бул логика менен. Ал деле айтат мага. Өткөнү дем тамырчыга барып, чубак устазынын окуучусу экен. Самир деген бул, ошого барып тамырыбызды карматып басып айтат. Ата кан чыгарбайбы деп тиги бала бырс этип күлүбөйдү да. Чын, анын акылы күчтүү ушу 3 жаштагы баламды да алдай албайсыз бул сөз менен. Эмне деген сөз эми бул? Мен сени багайын деп алган эмесмин деп. Урушубуз башында анын ичкилигинен болсо эми акча таппай бизди бакпай койгонунда болду. Ичип алганда сени өлтүрөм, инвалид кылып салам деп көп коркутуп үйдү талкалап балдардын көзүнчө тополоң чыгарчу. Арам адал, бала тарбия маселесинде да көз карашыбыз такыр келишпейт. Сен радикал болуп кеттиң. Динге келгенден бери жаман жакка өзгөрүп кеттиң дей берчи дейт. Өткөндө бир айтат экен, меничи эски борбордук мешиттен. Бул таксир радикал окшойт. Эмнеге? Жалаң адабий кыргызча сүйлөйт экен, мен түшүнбөй калдым деп. Өз кыргыз эле экен. Адабий сүйлөгөндүн баары радикал болуп көрсөлөсү дедиң анда. По-моему, брат, это не во мне, а в тебе. Проблема в тебе, брат. Чубак да ушинтип айткан десем, бир маселеде аны уруп ойнобойм деген дейт. Эми мас адамга теңелип эмне кыласыз эми? Мас адам арак ичкен сайын медицинада акылын мээсин кошуп ичип коет. Билесиз бе ошону? Кечирип коесуз, улуу сөздү уят жок. Заарасы менен мээсин чыгарып коет ошентип. Арак ушунчалык доо кетирет ден соолукка. Алла бекеринен арам деген эмес, бекеринен уммул хабаис деген эмес, пайгамбарым жамандыктын энеси деген эмес. Анткени мээде 85 миллиарддан ашык нейрондор бар. Миллиарддан ашык. Так да эсептей албайт. Ошончолук көп. Кудай тааланда мээрими да бул. Мээнин түзүлүшүн окуганда бисмиллахи рахману рахимге толук ыйман келтиресиз. Бисмиллахи рахману рахим барго, ошондо толук ыйман келтиресиз да. Анан арак ичкен сайын адам мээсин ошол заара аркылуу чыгарып кое берет бир тууган. Анан ал адамдан эмне неметебиз ал? Чубак устазды деле теңебейт ал мисалы да. Айтор дейт. Эч кимден тил өтпөйт, жада калса апасын укпайт. Мен өзүм иманга жолукка намазга келип динди бир аз таанып калганым 2 жыл болду дейт. Акыры дейт, эки ара жолго түштүк. Азырда жардам бербейт. 3 баламды өзүм багам, кош бойлуумун. Буюрса курсагымдагы баланы төрөп алсам, ага атасынын фамилиясын бербей, өзүмдүкүнө жаздырып алсам болобу? Экинчи маселе күйөөм талак берген эмес, оңолушуна көзүм жетпейт. Жогоркуларды эске алып өзүм талак сурасам күнөөкөр болонбу? Бизде казы жок дейт. Кичинекей шаарчадабыз дейт Россияда экен. Аллах ыраазы болсун. Мен да аппак эмесмин, эмоция калдырып жиберчүмүн, бирок ошондо да эркек деген багыш керек да, үй бүлөсүн дейт. Россиядан келген суроо экен, биз байланышка чыгалычы. Күйөөңүз кандай, балким азыр оңолуп тобо кылып калгандар туурабы? Жүрөктөр Аллага гана таандык бир тууган. Жүрөктөр Аллага таандык. Бир адамды көрүп биз эч качан өкүм чыгара албайбыз бул тозоктук деп. Балким тозоктук деп өкүм чыгарып, сакалы белчесинен келген адам тозоку болуп калып, Алланын илиминде. Балким ошол адам бактылуу болуп бейишке чыгар. Каяктан билебиз? Бул каяктан билебиз? Алымдар айтат, бул жүрөктөгү бир сыр. Биз өзүбүз да билбешибиз мүмкүн, бирок жүрөктөр Аллага маалым. Кичине текеберчилик болсо ошол бейишке кирүүдөн тыят да. Адам бейишке кирүү үчүн жүрөгү текеберчиликтен, кек сактоодон кыпындай ошонун бир калдыгынан да таза болуш керек да, элестетиңиз. Балким бирөө сакал коет, балким бирөө намаз окуйт, эми ал баардыгы жакшы нерсе. Сакал важип, намаз керек, парыз, бирок ал жүрөгүндө текеберчилиги бардыр. Балким бирөө жатып ичер, бирок эми ал күнөөкөр өтө чоң. Балким бирок жүрөгүнөн өкүнүп аткандыр, эй Алла, мен ушул абалдан чыга албай атам деп. Балким ошон үчүн шашпаңыз, күйөөңүз менен бир кабарлашып көрөлү, байланышка чыксын жолдошуңуз. Балким оңолуп калса, эми боюңузда бар экен, башка экен, туурабы? Биз жарга такалып калган адам мындай эле элестетиш керек да. Мен ушундай деп эле элестетем. Мына үй бүлөдү ушинтип ыдырап эки жака кетем дегендер бул жарга такалып калгандар. Жарга такалганын чечими түртүү иш эмес да. Азыр биз монтип туруп, жок, күйөөң менен ажырашып болду десек, бул түртүү ийген болобуз. Балким оңдош керек, туурабы? Мына жанагы врачыбыз деп эдикпи биз, улан ажикебиз. Ал сасыз дейсиз да, жумуш өтө оор. Эмне деген, бирөө атылып келет дейт, бирөө бычак менен келет, бирөө жанагындай болуп келет. Тез учурда кыска көзүрмөмдөр да тамырды бири бирине улап калыш керек дейт. Болбосо кан сырап эле өлүп калат алар дейт да. Муну дагы ошондой эле түшүнүш керек, экинчи салыштырма. Бул канда экөө бир дене, аял менен күйөө турмуш кургандан бир дене болуп калат. Ошон үчүн бүгүнкү никеде да айттым, күйөөңүздү жамандабаңыз.
Өкөңөр бир дене, бир жүрөсүңөр. Күйөөңүздү жамандаганыңыз өзүңүздүн аброюңузду чачканы. Куранда аят бар: "Кунна либасуллакум аялдар силердин кийимиңер, вантум либасуллахун силер да аялдын кийимиңсиңер. Өкөңөр бир бүтүнсүңөр" деген сөз. Кийим чечилсе ким биринчи шермендеси чыгат айтыңыздарчы? Кимдин уяттуу мүчөлөрү көп айтыңыздарчы? Ким көбүрөөк жабынат? Аялдын шермендеси чыгып калат. Ошон үчүн күйөөсүн жамандабаш керек бир дене. Кан сыяктуу. Анан кан бул жерде эметип атса жок, анан бул тамыр бияка, бул тамыр бияка дебейбиз да. Колдон келишинче дигичилер себеп катары тамырды бири-бирине улап, жана кандын импульсун түшүрбөй, кайра циркуляция жана башка нерселердин кетүүсүн камсыздоого алар себеп катары аракет кылат. Ошон үчүн биз шашпаңыз, балким жолдошуңуз тобосуна келип калгандыр. Балким ошол жердеги ыймандуу адамдарды ортого салалы. Балким, анткени балага өз ата-энесинде эч ким күйбөйт. Эч ким күйбөйт. Экинчи турмушка чыгып аткан эже карындаштарым, көзүңүздөрдү көп ачкыла. Күйөөдөн ажырашып тагдырдын сыноосу болуп эми тагдыр ыйман келтиребиз. Экинчи турмушка чыгып атканда сиздин эле сулуулугуңузга арбалып алып атса эртең ал жыргатпайт ал. Анткени балага өз атасындай чан деле жолугат деп жатташ керек. Көп суроо жоопто муну көрүп атабыз. 226-чы суроо. Сураныч жооп берип коюңузчу устаз, менде гусул бузулду деген сомнение дейт, васваса. Күмөн көп болуп атат, уктап турсам деле, дүүлүгүп калсам деле эч нерсе чыкпаса деле чыкты деп чечим чыгарып кайра-кайра гусул алып жатам. Бүгүн дагы баамдаттайын уктап туруп бузулду болуш керек деген ой болуп жатат, бирок эчтеке чыккан жок, дүүлүгүп эчтеке болгон деле жок. Денеңиз айтып атат: "Үйлөн. Үйлөн. Жана дагы үйлөн" дейт. Сиз мага суроо берип жүрөсүз. Тезирээк барып үйлөнүңүз, маселе чечилет жайына келет. Жеңем өзү айтып турат: "Э, бүттү же бүтпөдү" деп кысылды. Ошон үчүн үйлөнүш керек сиздики үчүн. Мага суроо бербешиңиз керек. Сиз тезирээк үйлөнүштүн камын көрүшүңүз керек. Маселе чечилип калат. Денең дүүлгөр кыйналып каласыз анан эртең. Чын? Ал оңой нерсе эмес, адамдын безине доо кетет, башка болот. 227-чи суроо. Мен 25-темин дейт, бийил үйлөнөйүн дегем, күндө куфтандан кийин кажат муктаждык намазычы. Эми кээде ушундай суроолор болуп калат, мындай адепсиздикке салбаңыздар, э? Эми реалдуулук да бул туурабы? Анын денеси айтып атат, дененин тили бар. Адамдын курагы болгондой эле медицинада дененин өзүнүн жашы курагы болот. Бирөө жаш болот, туура эмес тамактанып, денеси атаныкындай эле дене болуп калат. Пепси кола еврейлердин да туура эмес денесин ичет, туура эмес жейт, туура эмес уктайт. Өзү жаш болгон, денеси картайып калган болот. Ошон үчүн денеңиз айтып атат: "Үйлөнчү, садагын кетейин, үйлөнчү. Калыс деле айтты го, үйлөнчү" депчи. 227-чи суроо. Мен 25-темин дейт, быйыл үйлөнөйүн дегем, күндө куфтандан кийин кажат намаз окуп жатам дейт бир уу менен. Канча жолу окушум керек дейт. Бир жолу окуш керек, кийин иштеш керек шейхим. Керек эле кечке кажат окуй бербей, эки рекет кажат окуш керек. Кийин эртерээк иштеп, үй бүлөнүн акчасын таап, үйлөнүш керек болду. Туурабы? Мен бул жерде кажат намазын жеңил санап аткан жокмун. Эки рекет окуңуз. Аллага кайрылыңыз, кийин аракет кылыш керек. Анткени аракет кылсаңыз берекет. Дуа эки түрлүү болот. Муну дайыма кыргыз элине сиңириш керек болуп атат ушул түшүнүктү. Биздин мусулман журтубузга, жалпы мусулманчылыкта. Биринчи дуа сөз менен болот. Намаз менен сөз менен, экинчи кыймыл аракет менен болот. Эртерээк тыйын тыпырды таап үйлөнүүгө кетчү нерсени. Өтө ысырап кылбастан тезирээк үйлөнүңүз. Жана бойдокторго дуа кылып койсоңузчу, үйлөнүп мазза кылып жашайлы дейт. Рахат кылып жашайлы дейт. Катасы болсо кечирим сурайм. Эми сиздики үйлөнгөнгө чейин кечиримди, үйлөнгөндөн кийин анан башка маселе. Маззасы кырайлы дейт. Мазза кылып дейт. Маза кылып эки а менен жазыптыр. Ооба, эми бойдоктун бир арманы ошондой да. Бойдок кезде ар кимдин башына эле ошондой ой келет, мен ушу карт бойдок болуп эле өтүп кетсем керек деп. Коркунуч ошол болот да, фобиясы. Ошо эртерээк үйлөнүш керек бир тууган. Анан үйлөнүүдөгү шарттарды жеңилдетиш керек. Менин аялым анан мындай болуш керек, 90-60-90 жаштар ушундай да азыр кээ бирлери. Денеси тулкубай 96-90 болуш керек, анан кашы ушундай узун болуш керек, анан мындай болуш керек, мындай болуш керек. Жок, ошо сиз коюп аткан список шарттардын оону айталы эми, оону ынсаптууну оону болбосо кете берет. Экөө таап алса, оогудай бергениң ушул деп шап үйлөнүп алыш керек. Чын? Башкасын тандаган тазга жолугат. Сиз эмете албайсыз. Башка шарттарын толтура албайсыз. Туурабы? Ошон үчүн калганын чогуу акырет сапарында толуктап кете бересиздер. Сиздин кемчилигиңизди жеңебиз толуктайт, жеңебиздин кемчилигин сиз толуктайсыз, ал кийин. Бирок тезирээк үйлөнүш керек. Могу Голливуддан чыгып аткан мультфильмдерди балдарга көрсөтүүдө этият болуш керек. Анткени биз эмес, баягы дин душмандары өздөрү бул нерсени аналитик кылып изилдеп чыгарып берип атат. Ашыкча мындай эме да, табигый сулуулук эмес да. Анан бүгүнкү күндө Голливуддун шарттарынын бири мультфильм же кино тартыш үчүн жана транссексуал деп коет дагы гендерский равенство теңдик деп туруп эркек менен эркек сөз кошот алар.
Кыз менен кыз лесбиянстваны кошот. Бул жаш баланын табияты таза. Таза кезинде бузуп коёюн дейт да карасаңыз. Таза кезинде вирусту таштап коёбуз дейт. Булгап коёюн дейт. Көчөт кезинде кыйшык өстүрүп коёюн дейт да. Ошон үчүн тууган үй бүлө дегенибиз ушул да. Үй бүлө дегениңиз ушул. Сиздин үйүңүздө көчөтүңүз бар. Көчөттү жөн эле алып келип таштап койбойсуз да. Күн сайын кабарыш керек. Биз кээбир ата-энелер катуу тийсе кечиресиз, балдарына көчөтчөлүк дагы маани бере албай атат да. Көчөтчөлүк да маани келбей атат. Күнүгө жумуштан келет, сейфин ачат, акчасын эсептеши мүмкүн ал. Шыгыр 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 шыгыр. Бир аз пайда тапса ушунчалык купулу тоюп сүйүнөт, бир аз зыян кылса ушунчалык кыйналат. Тууган акча өлүп кетсин. Байлык колдун кири ал келет, кетет. Жалкоо болбош керек, мусулман тың жашаш керек, бирок кызыңызга, балаңызга карап койбойсузбу? Күттү го сизди таң заардан кечке чейин атам деп. 6 жашка чейин, 7 жашка чейин бала ата-эненин мээримин албаса ал көчөдөн алып калат. Ошондой көчөдөн алып калат ал бала мээримди. Анан таң калабыз кандай болуп кетти биягы деп. 228. Аманат боюнча сурайын дедим эле достор болуп ортодо акча чогултабыз. Кимге керек болуп калса алып иштетип кайра ордуна коет, ошол акчаны мен чогултсам, чогултам. Анда санда алып иштетип кайра ордуна коем, балдарга айтпай эле кыянат кылган болбоймунбу? Өз ошондон башталат баардыгычы. Эң жакшысы тийбей эле койгонуңуз жакшы болот. Кээде адам шашылып ошол нерсени алып толтурам деп ойлоп калат, толтура албай калат. Анан ошентип кадыр баркыңыз кетет, достор бетиңизге түкүрүп кетиши мүмкүн, сен ушундай достугуңа кайылмын деп. Ошон үчүн жок, акчадан этият болгон жакшы. Саид Багдаш устазыбыз, мен баш жагын айтпай ушул жагын эле айтып кетейин. Кыргызстанда көп окуялар болуп кетпедиби өткөн жылдарда? Ошондо Саид Багдаш устазы мага чыкты дагы, Чубакстандын устазы, калыс деди. Эртең окуудан эми кудай алаштырбасын, туугандар биз кемчиликтүүбүз, дуба кылалы. Бул сөздөрдү айтып атканда мен тазамын деген эмес, биз кемчиликтүүбүз ар бирибиз. Кудай алаштырбасын, устаздын насыйкатын айтып атам сиздерге. Эки нерседен өтө этият болуп оолактап каш дейт. Жылдыз болуудан, жылдыз оорусунан кудай сактасын. Анан экинчиси эми бул нерседен кудайга шүгүр, кудай сактасын. Экинчи акча болгон жерге эч качан аралашпа. Интрига дагы, ызычуу да жана башка ошол акча болгон жерден чыгат дейт. Адам аброюн таза сактайм десе, таза жүрөм, башын оор жүк албайм десе, ошол акча болгон нерседен колдон келсин деп качыш керек. Адал мээнет менен күн өткөрсүн, бирок жанагындай бир нерседен качыш керек. Адамдар азыр мына бирөө мондай эле көйнөктү кийет, бирөө бир аз бренд көйнөк кийем дейт, экөө бир эле негизи. Ауратты жабып атат, мындай жөнөкөй эле түшүндүрөйүнчү мен да, кыйындаштырбай элечи, түйүндөштүрбөй эле. Экөө тең эле денени жабат, сууктан тазат, ысыктан баягындай көздалдоо болуп тазат, бирок бирөөнүкү бренд, бирөө ошо бренд үчүн деп отуруп уурлукка барат. Көйнөктүн мисалында эле ошо бренд кичинекей эле бир нерсенин сапаты деп отуруп ошо менен уурук кесиликке барат. Бул баягыда мектепте баарыбыз окуганбыз, ошол кандай сонун китептер окулган. Бүт ошол динден алынганда баягы ууру менен ата баланын окуясычы. Ушундай атасы атыккан атагы даңазасы тээ жети дубанга таркаган уру болот да, баласына мал уурдап кел, мал уурдап кел, мал уурдап кел деп отуруп, макул мен алып келдим уйду, келиңиз азыр эт чечтен алдым таразага түшүп алалы деп кийин баягы атасын салмагы түшүп кетет эмеспи? Арам окуя таш болбойт да. Ал мээң жанагындай нерсени сүлкүлдөп күлкүлдөп кийип жүргөнү менен жүрөк тынч эмес да. Жөнөкөй кийим болсо да кийсе, биягында жүрөк тынч соккон, ошол маанилүү эмеспи бир тууган? Ошон үчүн ошол нерсеге өтө этият болушубуз керек да. Этият болуңуз. Ал муктаждык үчүн жумшалган жакшы. Анан бир толтурасыз, эки толтурасыз, үчүнү да толтура албасаңыз ошондон бале чыгат. Салам алейкум дейт. Мен кайын журт менен турамын. Кайнатам 18 плюс кошумчаны көрөт дейт. Уят нерсени көрөт экен. Чай ичип олтурсак мен бар жерде деле дейт. Ал ошол сизге намек мындай кылып атканы. Элестетиңиз азыр. Сиз бар жерде көрүп атканы ортодо кайната менен келин ортосунда парда ачылып калды деген сөз. Аллах Таала Куранда айтат: "Ома Роббука биззаллам лил абид", Аллах Таала пендеге зулумду кылбайт. Пенде өзүн өзү бале этилеп алат. Качан? Ортодо Аллах Таала бир топ пардаларды коюп берген. Пенде инсана тоба кылбайт, бир күнөөнү кылат, парданы алып таштайт ортодо. Эгер тоба кылса го жакшы. Кесилген парда жана жамаачы болот. Бирок жана экинчини дагы эле түшүнүшүн алат. Анан кайнатандан атанып ушу сиздин сурооңузда келгенде келин бетинче көзүнчө, көз алдын көз келбей ошол парданын баарын ашып алып анан ошону көрүп атса эртең Алла Таала көрүүлүктү көргөзөт. Пенде өзү кылат ошо парданы тытат да ортодо. Карасаңыз мен бар жерде деле ушул суроолор көп болуп атат акыркы убакта. Ошон үчүн тууган ар жак бер жака кезип кетүүдө да бир карап коюңуз да, кимге таштап атам депчи.
Элестетиңиз, азыр ушундай заман болуп атат бир тууган. Заманда нерсе жок го, заман ээлери. Өзүңүздүн насаатыңызды айтып коюңузчу дейт. Ата-энеңиздер жаш болсо, анда бөлүнүп чыгыш керек азыр. Жаш болсо, эмне кыласыз? Ата-эне урмат көрсөтөйүн деп атсаңыз, анан сизге көз артып атса, жок. Туурабы? Ошондой. Учакка чыкканда деле биринчи өзүңдү сакта, анан балаңды сакта дейт го тууган. Өзүңдү тезирээк дем ала турган болсоң, балаңа да үлгүрөсүң. Балаңды деп, балаңа да үлгүрбөй калсаң, балаң да кетет, өзүң да кетесиң деген түшүнүк бар. Ошон үчүн өзүңүздү куткарышыңыз керек. Ата-энеңиздер жаш болуп, өтө деле катуу кызматка муктаж болуп турбаса, бөлүнүп чыгыш керек тезирээк. Ажыга, умрага жөнөтүш керек, Алла жолуна чыгыш керек, өзүнө келип калса кайтасыздар. Бирок сөз кайтасыздар, убактылуу гана сыртка чыгып атасыздар. Кыйын да бул маселе карасаңыз. 231, анткени 230-чу суроо иште мындай чекече суроо дептир. Мен 22 жаштамын, эгиз балдарым бар, 1 жаш 2 айдан өттү төрөлгөндөн бери. Кечиресиз, мен 231-ге кириштен алдым. Бир кыялымдагы нерсени сиздерге айтайынчы бөлүшүп. Мектеп дебей эле коеюн, ал Билим министрлигинин өзүнүн иши, бирок ушундай бир китептер чыгарылса, мисалы Төлөгөн Касымбеков атабыздын кел-кел сынган кылыштагы адам болгум келет. Ушул үч китебиндеги өзгөчө алдыңкы китептеги сынган кылыч менен келкелдеги Курманжан Даткыневдин сөздөрүн, насааттарын бир бириктирип чыкса. Манас эпосундагы өзгөчө Жусуп Баласагын атабыз, бул киши мусулманчылыкка түздөн түз туура келет. Баягы тегирчилер бурмалап ийбеген нускасын айтып атам мен. Ачык турса деле бурмалай беришет да өздөрүн кыйнапчы. Ачык эле турган жерлер бар го. Таң кашкайып атканда бутка сууга бутун сал деми, бутта аратын ал деми. Бул жерин кантип бурмалайсыз? Анан кызыгып биз Чубак устаз менен Муктасар Лукаян окуганда таң кашкайып атканда деп багымдат милдет боло турган убакыт ушунчалык Манаста сүрөттөгөн да. Анткени таң эки түрлүү болот. Субхул казиб деп коет, тик эле чыгып туруп, Кудай таала афалаянзуну Курандай карабайсыңарбы айлана чөйрөнү горизонтту деген бекер эмес да. Капкараңгы болуп турат, күн чыгыш тараптан бир белги катар, эскертүү катар баягы аралда башка калып калганда атат эмеспи, жардам бергиле сос деген сыяктуу кылыпчы. Ошондой бир таң атат, башка жерде караңгылык турат, көзгө сайса көрүңүз. Ал таң деген сөз орозо тутчулар оозуңарды бекитип калгыла, саарлыктын акыркы көзүрмемдери. Азыр багымдатмага кирет деген эскертүү да бир. Көөдөн сокур болсо уктап жата берет да адам төшөгүндө. Жанагы инибиз айткандай мааза кылыпчы. Анан бир чыгат аркасынан анан таң кашкайып атат. Кашкайып дегени мындай кылып вертикал эмес, горизонталдуу мынтип жайылып чыгат. Жайылып чыгат. Карасаңыз ошол сөздү тандап атат да таң кашкайып атканда депчи. Курманжан Даткыневдин сөздөрүн андан кийин Каныкей энебиздин сөздөрүнө ушундай бир бириктирип көөнөрбөс ушундай бар да. Ошол кыздар окуса ошону турмушка чыгаардан алдын. Эмне деген даанышмандуулук, турмушту жеңил кароо. Эркектерге ошол Манас атабызда келген нерселер, Алманбет атабыз. Манас эпосунда көбүнчө Алманбет атабызда көптөгөн даанышмандуулук катылган. Чоң казатка чыгарды. Аяш Каныкей энебиз, Санира бийгенебиз. Манас атабыз шашылып жана ок шаймандардын куралдарын алып чыкканда Санира бийге Каныкей энебиз акырын бастырып келип Алманбет атабызга Аяш деген. Бул баатырлар баатырлыгы бар, бирок арасында ала көөдөндүгү болуп калат. Ала көөдөндүгү мындай шашмалык болуп калат. Жазба күчүнө ишенип калат. Ошого көз кырыңызды сала жүрүңүз дейт. Көз кырыңызды сала жүрүңүз дейт да. Ошолорду балдарга үйрөтүш керек туугандар. Анан кээ бир өлкөлөрдөн бул ширк билбейт, ат Манас деген жомок, анан муну окууга кыргыз тил Төлөгөн Касымбековду эмне окуйсуң, ал намаз окуган беле. Муну окуй, тил бар бул жерде, тил маданияты бар. Биздин өзүбүздүн могул жердеги нарк насилибиз бар туган. Албетте биздин шарият турат. Анан ошо шариятка туура келген нарк насил, тарых, дил, тил маселеси бар. Ошону балдарга сиңириш керек. Анткени биз туугандар бөлүнбөйбүз, бирок араб болуп кетпейсиз сиз эч качан. Орток бириктире турган динибиз бар, бирок эч ким араб болуп кетпейт. Дасторкон монтип аттап, анан жеп аткан жерден бутун сүйкөп кетпейсиз. Биз ал бизге өбөнү чурайт ал. Же биз тамак ичип атып эле минтип кетпейбиз эми аларды жаман жагын айтып аткан жокпуз, бирок мен айтайын деген нерсе баары могул жерди карап коюш керек. Ким каякта өсүп атат, кандай болуп атат, түшүнүктүүбү? Муну да четке какпай. 231-чү суроо. Мен 22 жаштамын, эгиз балдарым бар, 1 жаш 2 айдан өттү төрөлгөндө бери өзүм эмизип багып келе жатам. Кошумча тамак ашка дагы аралашкан дейт, тамак ашка дагы. Сурайын дегеним, акыркы убакыттарда кыйналып кеттим, экөө тең эки жагымдан тытмалайт. Ушундай учурда эне сүтүнөн эртерээк чыгара берсе болобу? Күйөөм 2 жашка чейин эмизип кой дейт, а мен кыйналдым десем көнбөйт, жообун күтөм. Дарыгерге барасыз. Дарыгерге барып ошол эжеке өзүн ишин жакшы билген, намаз окуган эжеке болсо дагы нур үстүнө нур болот. Ошол эжекеден кеңеш сурасаңыз чындап эле ал сизди текшерет, анализ тапшырасыз. Кээде эне ошентип эки уулу болуп буга да берем, буга да берем деп өзүнүн бүт витаминдерин сордуруп алган болот. Ал эртең эне болуш керек.
Эне болуш керек, эне. Элестетсеңиз, сиз мына мен көлдөн көп мектеп кезинде жер иштеттик атам менен картошкону. Жерди ушунчалык кам көрүш керек. Тэг күзүндө кышка дагы бир жанагындай айдап коюш керек, колорадский жүк келбеш үчүн. Жайында ушундай жерге кам көрмөсө эккениңиз баары бир ага. Туурабы? Билгенимди айтайын. А эне бул биздин балдарыбыздын энеси да. Ошон үчүн туугандар, биз мусулмандар, мешитке келгендер, балдардын ортосунда аралыкты да жакшы караш керек. Биз окушубуз керек. Биз өтө мыкты болушубуз керек. Анткени эне бала төрөгөндөн өзүнө келип, ден соолугу кайра жагдайына келип, керектүү витаминдерин алып, өзүнө тыгып келип, анан кайра мындай бир ден соолукта. Мунун баары себеп дейм, Алла Тааланын айтканы, себеп катары кайра толук кандуу алты санаман жакшы бала төлөп бере ала тургандай, жер даяр боло тургандай эле болуш керек бир тууган. Мунун да өзүнүн илими бар. Мунун да өзүнүн илими бар. Түшүнүктүүбү туугандар? Анан бирөө бойдок 40га чейин жүрө берет да, тез-тез эле аялын төрөтө берип, анан оорукчан кылып койгондор дагы бар да. Сен тезирээк төрөшүң керек деген, мен досторума ашым керек деп. Ал досуңуздан аша тургандай бул жарыш эмес бир тууган. Албетте гана көп балалуу болсок жакшы да. Дүйнөлүк стандартты еврейлер бекитип койгон, масондор, иллюминанттар. Экономиканын негизи аз бала болуш керек деп, биз ага макул эмеспиз. Биз ага макул эмеспиз. Биз анткени сыйчыл меймандас элбиз, канчалык үйгө бут кирсе ошончолук кут кирет. А баланын куту бөлөк болот. Бирок ошол балдарды дагы санына жараша сапатына көңүл буруу деген маселе бар. Энени даярдоо деген бар. Ошонун баарын окуп билиш керек тууган. Ошон үчүн сиздин үй бүлөдө бир балаңыз врач болуш керек мыкты. Ошол нерсени ордуна коюп бере тургандай болуп. Аны үчүн ысырап көрүшүлүк токтотуп, ошонун билимине чапташ керек. Тапкан акчаңыз барбы? Керектүү үй, анан билимге чапташ керек балдарды. Акча аштыбы? Билимге. Акча аштыбы? Билимге. Балдарыбыз 11 жыл эмне деген жыл бир тууган? Ушунчалык аттиң арман кылам. 11 жылда 10 тил билип койсо болот, 11 тил билип койсо болот керек болсо. Окутуп алыш керек бир тууган. Акча таптыңызбы? Үнөмдөңүз. Ашыкча ашпаштарды токтотуңуз сиз. Үнөмдөп балдарыңыздын билимине сарптаңыз. Анткени биз аксап атабыз бир тууган. Аябай аксап калдык. Караңыз мына. Ошон үчүн сиз дарыгер эжекке барасыз, бүт сизди текшерип чыгат да, жок эмизсең болот кичине. Деши мүмкүн, же сен өзүңүз кыйналып калыпсыз, эртең кыйналып каласыз. Эртең табигый төрөй албай кесер болуп калыш мүмкүнчүлүгү бар дей тургандай коркунуч болсо, дарыгердин тилин угуп, анда жок сүттөн чыгарышыңыз керек. А динде бул жерде Куранда келет, ала ташаурин минхума деп келет. Эркек менен күйөө макулдашып, ден соолугуна жашартын эп келсе эмизген эң жакшы болот деп келет. Имам Абу Ханифа рахимахуллах 30 ай дейт, 2.5 жыл. Эки шакирт имам Мухаммад абиси 2 жыл дейт. Имам Зуфарчы, имам Зуфар канча дейт? Туугандар канча дейт? 2.5 жыл эмес, 3 жашка чейин дейт акиши. Элестеттиңиз? Ошон үчүн бул маселени дарыгерден барып сурайсыз, э? Ошол сүт эмизгениңиз канчалык? Динде карасаңыз канчалык нерсени айтат? Кечиресиз, мен телефон түшүрүп койдум да, бирөө табылган экен, ошо ким болсо? Ооба, айтып коюңуз, кечиресиз. Телефон мен түшүрүп койдум эле да, ошо табылган жигиттер ушул жакта болобуз деп. Ооба, кандай телефон эле кечиресиз? Redmi 14 Pro. Ооба. Мен жубайым түшүрүп койгон экен, эртең мени чалганда анан ошону айтып коюңуз. Ушул жакта болобуз деп айттым эле. Аллаыңыз ыраазы болсун. Кандай жакшы. Бул кишиге кайрылып берин. Охо, садагаңыз кетейин. Сиз да жанымда, сиз да жанымда отурупсуз да? Мен чалып аттым да. Менин китептерим барбы? Кыргызча жана жазган китептерим. Ну карасаңыз сабактын берекеси. Бул киши оң жагында, бул киши сол жагында. Кандай сонун сабак бүгүн? Мага да Redmi 11 Pro жокпу? Анткени айфонуң ысып кете берет экен. Мен Бишкек жакшы билип өткөн тез эле өчүп кала берет экен да. Анан беркиң жакшы экен, мен бара турган жер китеп бар бекен. Таксырым, сизге китеп белек, сизге да китеп берек, э? Сизге да берек. Тамаша. Анан калыс кайырчы болуп кетпесин деп анан. Ооба. Жок, жок. Аллахтын берекесин берсин. Кеттик, тамашалап атам. 232-чи суроо. Устаз дейт. Потом медицинный краскадан дарат өтөбү, ал краскадан бирок суу аралайт экен. Муну тактайлычы э? Потом медицинный дептир. Муну такташ керек. Ал кандай потом медицинный? Мынага да устаз, мына жубалдарды ак сыяктуу да, ак сыяктуу. Ооба. Негизи дарат өтүш үчүн даратка жарамдуу болуш үчүн бул суроо ошондой болуп атпайбы? Хидая китебинде имам Маргинайн рахимахуллах айтат, алма ул мутлак дейт. Кандай суу? Суу дегенде суу деп элестетилген гана нерсеге дарат өтөт. Анан сууга таза нерсе кошулуп калып, мисалы могу сууга заафорон же башка чөп түшүп калып, суунун табиятынан чыгарбас, ошого дарат алсы болот. Анан бул атайын боек катары болсо ал даратка жарабай калат анда. Боек катары, бул боек катары кете турган болсо сиздер айткандай, бул суу деген ат калып кетет. Суу деген ат калып кетет дагы бул боек катары бааланат, а боек деп аты өзгөрүп кеткен нерсеге дарат алынбайт. Мисалы шорпо.
Шорпого казанда бизде жана тойлордо суу куйулат чоң казанга. Анан ал суу эле болот тепкүлүгүндө. Бирок шорпо болуп кайнап кеткенде мага да араталса болбойт. Суу жок калса дагы эмнеге анткени ал суу деген аты калып шорпо деген атка өтүп кетти. Мындай жөнөкөйлөтүп кыргызчы түшүнүгүндө шорпону тез түшүнөт да туурабы? Ошо менен айтып атам бир тууганым. Аллахым ыраазы болсун садагаңызга тейин бир тууганым. Кийинки суроо 230-чү суроо. Ассаламу алейкум дейт. Мен медресеге окуюн деген документ даярдап жатам. 086 деген медициналык справканы алуу кыйын болгондуктан сатып алайын дегем. Эгер сатып алсам окууга зыяны тийбейби? 086 эмненин эмеси? Окууга жагдап чыгам. Ден соолук. Сатып албаңыз бир тууган, текшерилиңиз. Анткени бул керек да, Кудай сактасын, мен сизди эмес, башка бирөө жугуштуу бир оору менен ооруп калса, ал өзү билбесе, жугузуп койсо, медреседеги балдардын баарынын акысына кирген болот. Ошон үчүн бул бекеринен келбейт шарттар. Сатып алган болбойт, э? Тууганым, жанагы экөө жарга такалды эле го, билесизби? Бул да ошондой маселе. Бирок мен сизге жооп берем, мен сизге жарга такабай бери тартар турган кылып жооп берем. Медицинада ушунун ар жагы дагы бар, бер жагы дагы бар. Алар деле балким президентибиз деле башка деле жакшы ниет менен оорунун башканын алдын алуу себеп катары айтып атышат. Бирок көптөгөн медиктердин өзү, ошондой эмдөөнү алгандардын өзү ооруп, шал оорусу менен ооруп калгандар андан көп. Туурабы же туура эмеспи? Ошон үчүн бул маселени кайра медициналык кызматкерлерине бизди жарга такабасын, биз аларды кайра ошолордун өзлөрүнө суроону багыштайбыз, жөнөтөбүз. Азыр кечиресиз. Жок жооп бериш керек. Алар жооп бере албайт, анткени тээ ВОЗ жогорку тактагы ошолор былгытып атпайбы тияктагылар. Ошон үчүн эң жакшысы мунун пайда зыянын биринчи иликтеш керек болот. Туурабы? Союз кезинде деле болгон экен бул нерселер, бирок ал жерде бүт ачык чыккан экен. Ошон үчүн бизге ачыктап канчалык зыян канчалык эме ошол нерсени ачыкталса жакшы болот. Демек келиңиз бул суроого биринчи медицина кызматкерлери жооп берсе жакшы болот. Эмне үчүн такталсын? Такталсын. Э? Такталсын. Андан кийинки 234-чү суроо. Ассаламу алейкум, рахматуллахи ва баракатуху. Сизге суроом бар эле. Аялым төркүнүгө барыш үчүн менден гана уруксат сурашы керекпи же апамдын да уруксаты керекпи? Эми аялды бирөө эле кордоп үйбөш керек эми тууган. Менден сурап кел деп. Анан апаман сура, эми атаман сура, карындашыман сура, кошунаман сура депчи. Эми албетте адамгерчилик тараптан сизден да апаңыздан сурап койгон жакшы, анткени картайган адам бала мүнөз болот, балким ал азыр мына окуу келатат биздин ата энелерибизчи. Мындай даяр тап болгон эмес. Келинге балким бир максат коюп койгондур, кел варенье жабабыз деп. Өзүнчө бир жакшы да варенье жапкан, көргөнсүздөрбү? Ушунчалык суктанам келин варенье жаап кооурашып жаап аткан. Эмне деген сүйүү ортосунда, эмне деген махабат, эртең кышында ошону күйөө бала да жыргап жейт ортосунда. Баардык кошунасы деле жейт жана жамандап аткан. Кайненесин жамандап атты го бул жаман деп. Ошол деле келип жеп кете берет бети бул тыйбай. Ошон үчүн балким ошо сиздин апаңыз келиниңизге бир максат койгондур. Чогушуну кылып алалы, бүтүрүп алалы деп кышка камылга көрүп, ошондой адамгерчилик тараптан сурап койгон жакшы. А негизгисинде шарыятта сиз билесиз ал нерсени. Ошон үчүн эркек адам элчи болот, апасы менен сүйлөшүп тактап, анан мындай дегендей деп айтып туруш керек. Түшүнүктүүбү? Ал адамгерчилик тарабы эми. А шарыятта сиздин гана ошол уруксатыңыз негизи жетиштүү. Кийинки 235-чү суроо. Устаз, мага чын жүрөктөн дуа кылып коюңуз, илим жолунда жүргөндө кулк мүнөзү жакшы динде жашаган дейт. Өзүм да көп дуба кылып жатам намаздарда, кызды сурап атат. Көптөгөн намазды окуп алган адамдар келди эле макул болбодум дейт, кыз киши сурап атат. Намаз окубай келди дейт. Жамаат менен дуба кылып коюңузчу, менде илимдүү адамга турмушка чыгып, илим алгым келет, эки дүйнөнүн тең бактылуугуна жетким келет дейт. Бизде ушундай менин тегерегимде да бойдоктор бар, ошолорду көрүш керек экен да. Булардын да өмүрү өтүп атат, сиздин да өмүрүңүз өтүп атасыз. Табышпай эле жүрөсүздөр экөөңөр эки жакта. Жана мектеп окуп жүргөндө эми бул биздин сабакка түздөн түз тиешеси жок бул. Кулан деген кино чыкты эле го, билесиздерби? Жөн эле сериалды улаштын аракет, анан Түркиядагы сериалдар үйрөнүп алыптыр. Экөө ушундай келип эле бир автобустан көрүшпөй кете беришет, бири бирге келип эле. Ушундай бир кыжаалат болуп кетесиң да көрбөй деле коесуң ал бала кезде. Азыр көрбөйсүң го, бирок ушинтип келтирип анан бири бирин көрбөй кетип калышат да. Азыр биздин жашообузда ошондой жүргөндөр бар. Бул дүкөндөн Хидая китебин сатып чыкканда сиз жол сатып чыгып кеткен болосуз да. Ошон үчүн балдарды сунуштайын иншалла, балким ошол жакшылар үйлөнүп калса жакшы болот, туурабы? Анткени мага балдар кайрылат,
Кыздар кайрылып калат, чубак устазы да ошондой болчу да. Экинчи, устаз азыркы учурда аялдардан да олуялар бар, Кыргызстанда олуялар бар, азыркы учурда бар. Жогору жакта айтты го жана күйөөсүн сыйлап, кайната кайненесин сыйлап, иш кылып анан ата-энеме жөнөтөм. Ошол олуя. Туугандар, калыс айта береткен дебеги эле ар бирине далилим бар. Мына тандалган хадисти айтып атат. Сунан Абу Даудта келип атат. Кафа билмар илман, адамга илими, илимдин ичинде бардык олуялык турат да, туурабы? Төрт масхаб ээлери булар аалым эле эмес, туугандар олуя булар. Масал ушунчуланып келатканда. Иза абадал Аллахка сыйынса, бул жетишти илим дейт. Ва кафа билмар жахлан, иза уджуба бирохи, о мен кыйынмын деп өзүн мактай берсе бул накта барып турган надандык деп атат. Ошон үчүн бул эпчилдик да, мына ошол эжекени мисалы олия десек болот. Олиянын сыпаттарын айтып бериңизчи, сабактарда айткам, алдыда дагы кенен токтолоюн. Бул акыйда илиминде келет. Олиянын сыпаттары эмне? Алла Таалага кулчулугун өтөйт, пенделердин акысын өтөйт. Эки сөз менен айтканда ушул. Алланын акысында калтырбайт, пенденин акысында калтырбайт. Жок анан деп жолук салынып алып, мен деген баланчы университетти бүткөм, баланча медресени бүткөм, тыштоо. Сен муну билбейсиң го да, керек болсо, деп күйөөсүн эч качан олия аялантпайт. Жолугу салынган Кудай үчүн парыз. Намазын окуйт. Күйөөсүн сыйлайт кандай болсо дагы. Кайната кайненесин сыйлайт. Илимин да таркатат арасында убакыт таап турабы. Баардыгына жетишсе болот туугандар. Инстаграмга көп адамдар убактым жетпейт, бала карай албайм деп жаза беришет анан ушинтипчи. Туурабы? Ошол инстаграмга кетирген убактысын баласына бир аз арнап койсо жетмек ошол. Ошондой. Кудайдын акысын өтөгөн адам, пенденин акысын өтөгөн адам, убактын кадырына жеткен адам олуя болот. Ушул үч нерсе жеңил түрү менен айтылганда. Биз 236 келдик, эми жазылып келген суроолорго да жооп берели. Ассалам алейкум, таксыр дейт, эми устаздын баарын таксыр деп өтүп кетейинчи, атаны өзүн сезип алгандар көп экен, туурабы? Бир эки сабак өтүп эле. Мен 11 бүттүм дейт, бирок алдыга койгон максатым жок, эч нерсеге кызыгуу жок. Жада калса жашаганга дагы. Бирок өлгөндөн корком. Жөн гана жок болуп кетким келет. Ата энем ажырашып кетишкен. Мына сыгылганда бул киши. Ата эненин эми муну кандай десем, макмакчылыгы дебейин. Ата-эненин акылсыздыгы, жеңил ойлуулугу балдарды жарга түртөт да мына. Мына бул өзүндө эмес бул. Ата-энем ажырашып кетишкен, тай-энемдин колунда чоңойдум бир жашыман бери. Алар болсо кичинекейимде эле психологиямды өлтүрүшкөн дейт мына. Силердин атаңар жаман, жакшы болгондо минтип жүрбөйт элеңер деп. Эми жаны кейиген анан айтат, бирок ошол жаман нерсе экен. Ажырашып кеткен жагдайда чоң ата, чоң энелер, тай ата, тай энелер эч кимди жамандабай койгону жакшы экен да негизи. Бала ошо жүрөгүнө тийип өмүр бою жүрөгүн жаза албай өтөт экен, ошол ача албай колдон келгени. Өлтүрүшкө силердин атаңар жаман, жакшы болгондо минтип жүрбөйт элеңер жана башка аң сезимдерди өлтүрө турган көп сөздөр менен урушчу дейт. Мен точно билем, 6 класстан кийин ачык даана так билем дейт, өлгүм келген. Ошол чувство сезим азыркыга чейин кете элек. Мындай карап көрсөм жаш эле мен, бирок өзүмдү 30 жаштагы ийгиликсиз адамдай эле сезем. Ийман алсырап намазымды толук окуй албай калдым. Жаштыгым жөнөлүп өтүп жатат. Өзгөрүүгө аракет кылам. Бирок көп ойлонгондуктан кайра эле мурдагы абалга түшүп калам. Байлыкка муктаждыгым деле жок. Мен психологический, моральный көптөн бери кыйналып жүрөм. Бул абалдан өзүм чыга албайт окшойм. Чыга албайт экем, сиздин насаатыңыз керек. Анан мага жолук дебей, ордуңуздан жооп берип койсоңуз, абдан сонун болмок дейт. Жок, туура элем, балким убакыт жетпей калгандыр меники. Чыгын албай калгандырмын. Бул киши акыркы үмүтү болсо керек да. Сиз таксырым жакшы дос табыңыз. Ата эне жактан бага айтпаса дагы дос жактан бак болсун. Кээ бир дос бар, ата эненин ордун баса албайт го, бирок сиздин жан дүйнөңүздөгү боштукту толтуруп бере алат. Эң жакшы дос табыңыз. Ошол досту көргөндө сиз намазыңызды бекем окуй турган болосуз. Ошол досту көргөндө жашоого умтула турган болосуз. Бул бир. Анан сиз бир тууганым балдар үйүн бир, карттар үйүн оор тагдырга тушуккан адамдарды зыярат кылыңыз. Экинчи кеңеш. Кечээ баламды жалга больницага жаткырып чыгып келатсам, карасаңыз Алланын кудуретин. Бир эжекке чуркап чыкты, менин балама дем салып коесузбу суранчы, мен 3 күндөн бери тахаджудта ушу сизди келип калса деп сабагыңызды көрүп, эми бир күнөөкөр пендебиз. Кой 1.60 эптеп жерди толтуруп жүрөбүз да, боштукта, абадагы боштукту. А бирок агиче эжекенин дубасын караңыз, ыхласын. Ушул эми бул мүмкүн эмес нерсе, акылым менен туюп билип турам, бирок Алланын кудурети эмне чексиз деп дуа кылдым эле 3 күн тахаджудта деп ыйлап чыкты да, карасаң Алла мени алып барып коюптур аяккачы. Анан барып кирсем байкуш бала тагдыр ушундай экен, төрөлгөндө эле туура эмес операция болуп калыптыр. Эми сырттан чала окугандын шалаакылыгы да, чала окуган молдо адамдын динин күйгүзүп коет акыретин. Чала окуган врач адамдын бул дүйнөсүн күйгүзүп коет да. Ошон үчүн бул эки кесип эң коркунучтуу кесип.
мектепти жакшы окуган баланы жөнөтүш керек. Баягындай стереотипти бузуш керек. Жаның бак, жаназа менен жаның багасын деген өтпөйт. Ал өзүн жанын бакканы менен бирөөнүн жашоосун өлтүрүп коёт да ал. Жакшы окуган баланы илимге бериш керек. Ошого сиз мына ошону көрүп, кадимкидей мен толомома келдим. Баланын башы казандай чоңоюп кеткен. Шундай чоңоюп кеткен. Мен ыйладым. Балам бурсит болуп, кан толуп, экинчи курс лечениеге кирип аткан, бирок анын астында менин балам бир абада учуп жүргөндөй эле сезилди да. Туугандар жашоого тоюп кеткенде, өлүмдөн башка көрүлбөй калганда ошондойлорду көрүш керек. Анткени Пайгамбарыбыздын хадиси бар. Эгерде жашоого тоюп, жашоого жашабай калганга кызыгуусу тарап калса, өзүңөрдөн чоңго карабагыла, бул өзүңөргө чоңдон караганыңардан, ылдыйкага карагыла деген. Андан ары чыксам, бир кечеге күтүп туруптур, кирсем айтат, биздин балабызда оор акыбалда турат, бала уктап атат, уктап чочойгон, уктап чочуп, мындай суударга сыяктуу болуп атат да. Врачта кирип калды айтат, эртең операция керек, бир эле шанс бар, 1% врачтардын айтуусу боюнча ийгилике жетүү дейт. Бирок башка чарабыз жок дейт. Тууган, бир бул эми Кудайдын жазганы болот албетте. 1% ийгиликтүү менен десе дагы, аны үчүн ата энеси келип күрөшүп атат. Тай ата тай энеси дуа кылып атат, чоң ата чоң энеси дуа кылып атат. Мага окшогон менде бир күнөөкөрдү Алла Тааланын астына алып барып атат астына. Бир адам үчүн канча жан күрөшүп атат. Ошон үчүн бир тууган сиздин жашоодо ордуңуз бар. Эгерде сиздин жашоодо ордуңуз болбогондо Аллах жаратпайт эле. Сиз эмес, бакыйган сиз эмес. Жашоодо кумурсканын өзүнүн орду бар. Туугандар, жашоодо кумурска болбосо жашоо тозок айланмак. Жанагынча тарып, ким бөлөт эле жанагынды бөлүп? Ким устукканда бөлүп жана топурак айлантуу процессин жүргүзөт эле? Жашоодо сиздин эмес бир тууган. Жашоодо кумурсканын орду бар го. Кумурскадан кайрат үйрөнсөк болот го тууган. Алла Таала жаныбарларды сабак үчүн жаратты го. Кумурскадан кайрат үйрөнсөк болот. Бизди чоото ни то адамдар тепсеп кете бериткенде өлүп алган кумурсканы көргөн эмеспиз биз. Же көргөнсүңөрбү? Адамдар тепсеп кетет, буларга баары бир болот. Маң баш болот булар, маңыроо болот. Деп жашоосуна кайыл болуп өлөйүн деп бараткан кумурсканы көргөн эмесмин да мен эзе эле. Кумурскачалык кайрат жок бул. Мен намыска да тийгим келип атат сизге. Намыс тойгочу керек. Жигит коёндук камыш жигитти намыс өлтүрөт тууган. Күнүгө жер үйдө чыгып калатын кумурска өзүнөн 10 эсе көп нерсени көтөрүп баратканын көрөбүз да. Туурабы туугандар? 10 эсе көп. Элестетиңиз? Ошон үчүн тууган ошондой жерлерди зыярат кылыңыз, бул 2-3 дем салдырыңыз сиз. Анткени сиздин адам катуу сүйүнгөндө жин шайтан илешет. Өттө катуу сүйүнгөндө ошон үчүн бисмилла машалла Кудайга шүгүр. Кудайга шүгүр, Кудайга шүгүр. Кудай жакшылыгын берсин деп Кудайды эстеш керек. Өттө катуу жалгыз болуп, өн жалгыз болуп кыйналып жаман нерсени ойлогондо да жин илешет. Дем салдырыш керек. Мына сиз сабакка чыккандай мага жолукпаңыз эми. Менин шергиме жолушуп Талайга аркен номерин алыңыз. Талайга номерин алсаңыз дем 3 нерсе. 3 нерсени жакшы эстеңиз. Анан эркек адам кайраты бар. Сиз бактысыз болуп калдым деп атасыз. Бирок сиз үйлөнүп бирөөнү бактылуу кылуу мүмкүнчүлүгүңүз бар. Сиз үйлөнүп Аллах кааласа себепкер болуп бирөөнү бактылуу кылуу мүмкүнчүлүгү бар. Тууган, ошондой эмеспи, туурабы? Ошондой. Анткени мына караңыз. Кечээ Борбордук мечиттен суроо берди. Балким сиз ал сабакка бардыңыз жок билбейм. Мен дени кардым соо бала дейт. Чыгып буркурап ыйлады ошо бала. Бир жугуштуу илдетке чалыгып калган кызга көңүлүм түшүп калды. Арамга барган жокпуз. Бирок ошого боорум ороду дейт. Баардыгы эле дени карды соо үйлөнүп кете берсе, буга ким дагы жашоодо каралашат деп. Кудай үчүн үйлөнгүм келди, ошону айтыңызчы деди да. Бирөөнү бактылуу кылам деген адамдар бар да. Кудайдын астында кимдин кадыр баркы бийик? Өзүнүн керт башы эмес, бирөөнү бактылуу кылам деген адамдын кадыр баркы бийик болот. Ошолорго Кудай Таалам иш берет. Чубак устаз деле караңыз. Мына Чубак устазды караңыз. Эмне деген сөздөрдү уккан? Меккеден бүтүп келе жатканда канча миллиондук, канча миң долларлык контракт менен эң жакшы өлкөгө алып кеткен, жөн эле отуруп сабак этип акчаны алып жүрө берсе болот эле. Жанагындай визаны аштырып алып Европаны кыдырып башкан Кыргызстан конок болуп кетип, жок деди. Менин канымда мусулманчылыктын кыргыздын каны айланып жүрөт. Карандай сууга катып калган нанды салсам да мен элиме барып кайтам. Ажыда жүргөндө уставга бир депутат келип, мага кызмат кылып койбойсуңбу деген экен өктөм сүйлөп. Эртең сен Кыргызстанга барганда коркпойсуңбу? Корпойм, Кыргызстанга барганда бир мечиттин бир бөлүгү болсо жетишти ошо мага деген да. Сабагымды айтып жеткире берем деп. Эмнеге муну айтып атам? Максатты бийик кылыш керек. Биз эркекпиз. Биз эркекпиз. Кыз болсок жарашат эле. Макул деп. Эркек болгондо максатты бийик коюп, чоң бир элибизге бир өрнөк кылып кетпейлиби? Төртүнчү нерсе, мен сизге маркумдар үнүн сунуштайм. Көчкөн Сактанов атабыздын албетте Куран хадисте маркумдар үнүн окуңуз. Китептин баш эле атасынан энесинен айрылган болуп башталат ал. Энеси ооруп жатып, жан берип жатып, күйөөсүнө тапшырат. Ошону окуп чыгыңыз. Жанагы байкуш атасы
апар айтып жүргөндө болот атем биз азыр коёт турган сүрөтчүлүктөн ушундай жаман адамдар чыккан маселени туура жагын укпай эле башка жагына сайыла беришет да келет. Чымындын да акылы бар го, он жолу терезеге урунат э, болбойт окшойт да 11-си учуп чыгат да. Чымынчалык акын жокпу бизде туугандар. Айткан сөзүн жакшысын көргүлө, мен сүрөтчүлүктү башканы айтып аткан жокмун, ал шарият каршы келет. Мен ал адамдын башынан өткөрүлгөн кыйын кезеңдерди айтып атам. Атасы көтөрүп көрбөгөн, мени көргөн. Анан акыры Фрунзеге салып жана Өзбекстан менен Ташкент менен бияка жол поезд кетмек болгон. Ошондо акыркы чуркап балам оон ал деген көрсө жана түйүнчөк орогону топурагынын айылынын топурагы болгон да. Катуу сагынганда раматылык апаңды сагынсаң, мени сагынсаң ушул топуракты жыттап жүр деген. Анан ошол кишилер 30га жетпей эле элдин тагдырын, мындайча айтканда элдин максатын максатына күйгөн адамдар болгон да. Ошон үчүн туган сиздин да чоң максатыңыз бар. Ошон үчүн туган чоң максатыңыз бар сиздин дагы. Сиз бекем кайраттуу болуңуз. Сиз эми бирөөлөрдү бактылуу кылууга себепкер болуңуз. Дуба кылыңыз. Жана керек бактылуу үй бүлө бештүү үй бүлө беш хадис бар. Аллахумма ахдини, Кудай мени туура жолго бекем кыл. Вахдиби мен аркылуу бирөөлөрдү бактылуу кыл. Ва жаални сабабан лиман ихтада, бактылуу болуу, бактылуу бактылуулуктун бардыгына мени себепкер кыл деген бар. Ошол дубаны көп айтыңыз. Кыскача ушундай бир дуба. Ассаламу алейкум устаз дейт. يا قل ربي وقل ربي انزل منزلا مبارك وانت خير المنزلين يالам деген адам ушул дубаны 41 жыл окуусу керек деп интернетте жүрөт ушул туурабы. Эми бул мужарраба тажрыйбадан өткөндөр. Муну Куран сыяктуу, муну сүннө сыяктуу бекем парыз эмес. Муну бир аалымдардын тажрыйбасынан өткөн катары кабыл алсак зыяны тийбейт. Азыр кечиресиз. Мен оюм азыр бөлүнүп кетет да, кечирим сурап, кечирим сурайм сизден. Же сарылбы? Мейли. О? Азыр кечиресиз анда. Бул аалымдардын тажрыйбасы. Мисалы өзүм деле азыр эртең менен 41 жолу аятыл курсун окуп атам да. 41 жолу хасбуналлаху ва ниамал вакил, 3 жолу манзилди баштайак. Бул 41 дегенде бидаат, астагфурла дегендер чыгат. Ахи братандарчы, браттар. Садагын кетейин мен айтып атам, Куранды оку биринчи деп атам. Сүннөттү оку деп атам. Аны ушунчалык бош болуп калсаң, аятыл курсун 41 жолу оку, бул бидаат ширк эмес, ушунча деген сөз тажрыйбасы, аалымдар өткөргөн 41 жолу окуп. Бирөө даарын ичкендей эле кеп турабы? Мен мисалы бул мактануу сөз эмес. Оюм эле жараша. Ислам университетинде окуганда кээ бир китептерди ар бир бетин 70 жолу өткөрөт элем. Кээ бир бетти 70 жолу өткөрөт элем. Далил Нахул Вадык деген китепти. Кадам баткенден кадам жайдан Хабилла досунгу 70 жолу баракты окуйт элем. А ошондон анан китеп жатталып кадимкидей сырачыла баштайт. Кадимкидей ал оңой мээнет эмес, буга адам жөнөкөй жете албайт турган. Ошондой эле кеп ал. Ошондой тажрыйба катары алсаңыз зыяны тийбейт бир тууган. Анан бир жолу окусаңыз дагы мейли. Сиздин сурооңуз. Аллах тааланын 99 эсеминен 100 канча жолу кайталат? Убактысы жетсе көп кайталаган сайын жакшы. Алда тажрыйба барбы? Алдагы тажрыйба. Кайталаган сайын жакшы, туурабы? Эми элестетиңиз да, бирөөгө байлык таратылып атса, бир эле жолу алайынчы дебейт да. Тажабайт го адам. Же тажап кетеби? Бүгүн кете берейинчи братан дебейт да. Ошондой эле маселен адамдардын акылына таң каласың эй субханалла. Кичине акылыңарды чоңойткулачы, ошо бидаат ширктен да жогору көтөрүлөт. Жашоону мындай зеригиштүү кылып үйбөгүлөчү кичине. Ассалому алейкум устазым дейт, жаратканым сизден ыраазы болсун. Эми даба жок да, Аллах ынсап берсин. Биз жумушка байланыштуу сот отурумунда катышып турабыз, ошого байланыштуу сурообуз бар эле, эки тараптын бири ажырашуу тууралуу арыз жазат. Арыздарында көбүнчө төмөнкү өтүнүчтөр камтылат. Алимент, баланы көрүү убактысы, баланын жашаган жерин аныктоо, бала ата энесинин кимиси менен калат, тилекке каршы, кээ бир учурда атасын аталыктан ажыратуу же энеликтен ажыратуу маселеси каралып калат. Бир сотто отурумда жогоруда маселе боюнча аялы күйөөсүнө карата арыз жазып кайрылды. Сот жубайларды дагы ойлонууга убакыт берди. Убакыты өтсө да аялы оюнан кайтпады. Сот отурумунда да сотто ажырашууга, элдешүүгө ажырашуу, ажырашпоого болушунча аракет кылды соттун өзү дагы, дейт байкуш. Бирок аялы айткан сөзүнө бекем туруп алды. Акырында сот ажырашуу өкүмүн чыгарарда күйөөсүнүн оюн сурады. Бирок күйөөсүнүн ордуна анын жактоочусу туруп, биз жазган доо арызга каршы эмеспиз деп койду. Ошону менен сот ажырашуу чечимин кабыл алды. Аялын карасам өкүнгөндүн ордуна сүйүнүп жатты. Эми бизде жаралган суроо бул жубайлар улуту. Мусулман, муну окубай эле коеюн. Жолдошу тарабынан талак сөзү айтылбаса, сот кабыл алган чечим талактын ордун басабы? Андай күчкө ээ болбосо алар башка турмуш курса кандай болуп калат? Эки тарап шарият боюнча жоопторун берип алуу керек эмеспи? Ушуну мен сураштырдым сот процессинде. Сотко катышып ажырашкандарды сурасам, сот кадимкидей сурат экен.
сен буну менен бир топ ажырашпоого аракет кылат, анан салмактуу себеп болуш керек. Эмне себептен ажырашып атасыңар? Такыр убакыт бергенден болбой эле көшөрүп жана бул жерде суроодо жеңебиз көшөрүп туруп алып атпайбы ажырашам дегенде каазынын берген суроосуна сен ажырашасыңбы десе өткөн чакта ажыраштым деп айтса ал жерде айтуу менен дагы болот экен. Эгер чындап сот процессинде ооба ажырашам деп анан ошону жазуу менен тастыктаса талак түшүп калат. Кайрадан кайталап айтам. Сот процессинде сот сураганда жооп катары өткөн чакта ооба ажырашам деп айтып ажыраштым деп айтып туруп жазуу менен тастыктаса талак түшүп калат. Ханафи мазхабта биринчи ооз сөз менен айтуу биринчи орунда турат. Сөз менен айта алган адамдын жазуусу биринчи этибарга алынбайт негизи. Бул сөздү айта албаган адам жазылат. А бул жерде сот процессинде ушуну тактаңыз. Ооз менен ажыраштым деп айтып, анан тастыктап жазса талактын ордуна түшүп калат бир тууган. Талактын ордуна түшүп калат. Экинчи суроо. Шамдан башка намаздарда намаздан кийин зикр, Куран, салават айтылат го, бирок шам намазынан кийин эмнеге Куран окулбайт, зикр, салават менен бүтөт же тартып ушундайбы жок? Сөзсүз ушундай деген сөз эмес, айтсаңыз болот, зыяны тийбейт. Болгону бул карбалас убакыт деп коет, шашылыш убакыт. Адам соода түйүнүн жабат, башка оорот куфтанга жетишип калыш керек деген гана максатта. Түшүнүктүүбү бир тууган? Үй бүлөсүн, бала чакасын эртеңке даярдап калыш керек деген, бирок айтса зыяны тийбейт. Бул өтө шашылыш болгон себептен куфтанга кайтып келип калсын деген сөз. Түшүнүктүүбү? Алып мисалы орозо болуп калат, ооз ачуу болуп калат, башка болуп калат. Мусулман адам орозо кармайт да, туурабы? Ошондой, бирок өтө зарыл суроо, муну өзүнчө сактап коюңуз. Азандын убагы кирдиби, кире элекпи шейхим? Кире элек. Ооба, оң жактан жандуу суроолорду бериңиздер. Оң жактан, орто жактан бере бериңиздер. Акыйкат менен гыйбаттын чегерасы кандай болот? Садагаңыз кетейин, өтө зарыл суроо. Бул деңгээлдин чоңдугунан кабар берет. Акыйкат сөз менен кеп менен анан гыйбат ушактоонун айырмасы эмнеде? Менде ал китеп мына калып калды дейин десем астында турган экен. Абдурал мубаха фил хазр ва ибахада иман нихлеп айтат, бул жүрөктөн билинет. Жүрөктөн билинет. Мисал айталы, сиз билесиз аны. Атын айтпай баланча бир жердеги баланча адамдар десе негизи бул шакка кошулбайт. Атын так айтпаса же адамдар билбесе анан жок жөн эле ошентип атын айтпаган аны ошону айтып билдирип турса ал ушак болуп калат. Аны сыпаты менен да аты менен да билдирбей турган баланча жердин айылдын тургундарынын баланчасы атын айтпай баланча жердин адамдары ушундай десеңиз бул ушакка кирбейт го, бирок жүрөк каралат. Жүрөктө ошол айткан жамандоодон ырахат алып табасы канып атса бул ушак болуп калат. Жүрөгүндө күйүп ошолор үчүн санаа чегип убайым чегип ушундай болбош керек деген жакшы ниетте болсо бул ушакка кирбейт. Бул жүрөк маселеси. Ошого кайра кошумча, биз бирөөнү ошондойду көрүп атсак биз айта албайт экенбиз да. Байкеси гыйбат кылып атасыз, байкеси акыйкатты айтып атасыз деп биз айта албайбыз. Туруп кетиш керек. Биз туруп эле туруп кетпесеңиз ошол жерге шериктешкен болосуз. Туруп кетиш керек. Эң жок дегенде эми ошону туруп кетиш керек. Сайып багдаштарыбыз айтат. Мен бир чогулуштарга барам дейт. Анан молда башы менен ошентип ушактап баштаганда башындай ушактабаса экен деп фатиханы окуп окутуп анан туруп чыгып кетип кала берем дейт. Чын? Эртең сиз да шериктеш болуп каласыз. Туурабы? Анткени үндөбөгөн адам ошолордон турбайбы деген ой калат. Экинчи суроо апталык орозолордо эртең мененки дубада рамазан деп эсептөп бар эмеспи? Ошону ассоун деп эле каласыз. Навайту ассоун. Жалпы орозону гана ниет кылдым деп. Ал жерде орозо алынып салынат да орозону гана дейсиз. Чыныңызда. Аллах ыраазы болсун. Дагы туугандар азыр тапта могу Дордой базарында байырлык менен иштеп атат да ошол экиле мисалы сумманын 5% акы катары алат экен да акы катарычы андан тышкары үстүнө акча кошуп айтып акысын айтат экен андан сылка да акча кошот экен да примерно 500 сом болсо бир күнү 550 деп анан алат экен да ошол экиле туура болобу деп дейсизби 5 жумуш берген тараптан болот э а кардарга бул мисалы да мисалы мисалы деп коелу мисалы могул байыр болуп иштеп атса жумуш берген адам болот буга анан буга кардар болот үч тараптуу болот да эки тараптуу эмес да туурабы ошондо айтып аткан сиз эме 5% могул жумуш берген адам менен келишим кетсет турат анан көйнөккө могу кардарга үстүнө 50 сом кошот туурабы эми анын мээнети бар мээнети бар анткени эми өтө алда кантип кардарга 500 деп өздөрү кошупса мунун баасынбы баасын кардар мисалы эгерде караңыз кардар эгерде мынтип айтса так баасында сатылган баасында десе алдабай өз баасында бериш керек өз баасында бериш керек бул жерде кардар менен сүйлөшкөн келишимге каралат эгерде кардар так өз баардыгы эле өз баасында дейт да өзүнүн баасында деп келишилсе өзүнүн баасында 500 кылып бериш керек анан мага ушул керек болуп атат кандай жол менен болсо да алып келип бериңиз десе өзүнүн акысын кошсо болот
качан кошсо болот, би макам алия деп коет, китепте фикте келет, ошол ысыкта кеткенин, жанагы башканын өтө зарыл болуп суу ичип калганын, өтө зарыл болуп, ашча эмес. Ысыкта суу ичип калганын башка кеткен каражатын үстүнө кошсо болот. Негиз алдаган жакшы эмес, 500 келе бергени жакшы. Анткени бул муну менен иштеп атпайбы? Анткени могу кардар ушунун үстүнө 50 сом кошкондо балким башка бирөөнү жалдайт эле. Эң жакшысы алдаган жакшы эмес. Бияктагы келишим менен алсын. Же болбосо ачык айтсын, мен кичине мээнетим бар, бир аз ыраазы кала аласызбы деп. Ошо мээнети 5% болуп атат. Ооба, бул жумуш ээси менен болуп атат. Ошо, бул жерде кардар менен болгон маселеде алдабасын. Ачык айтсын, негиз бул 500, мен 550 дейин деп, бирок калыс таксыр айтып калгандан кичине чоочулап калдым десе, беркин саптуу адам берет. Азыр кечирип коесуз. Унутпай турасызбы сиздин сурооңуз? Алдаган жакшы эмес, анткени диги жумуш берип атат да. Эмне мындай суроодо мурундай билбей адамдардан жаман сүйлөп койгон күндөр болот да. Анан азыр ойлонуп келсем, ушул жашка чейин мындай толтура адамдын артынан жаман сүйлөп, анан ушун коюп турмун да. Анан ошо күнөөдөн мындай айрылсам болобу, мындай кандай кылыш керек, ошону түшүнүп бере аласызбы? Жан дүйнөсү таза адамдын суроосу да бул. Жан дүйнөсү таза адамдын суроосу. Аллах ыраазы болсун биринчиден. Ооба, байкалып турат, Аллах ыраазы болсун. Китептерди сиздер мүмкүн болсо Айбекбай сабактасызбы? Абубакыр шейхим мүмкүн болсо Жыргалаба китептерди көп эле алып коюңуздарчы, ушундай белек кылалы. Сизге бир китеп берек, ушу киши жоопкерет берет сизге. Эми сиз өткөн күндө билбей ушактап койдуңуз адамдардын аркасынан. Ошол ушагыңыз аларга жетип калса, эркекче эле барып жигитче артынан сураш керек кечирим. Эгер ага жетип калса, капа болуп жүрөт да, мени кечирип коюңуз жамандап коюпмун. Ушактаганыңыз караштырып, сураштырып көрсөңүз жетпесе, алардын атынан белек алып барып берип коюңуз. Белек берип коюңуз мүмкүнчүлүккө жараша аларга. Анан баягы жакшы сооп иштерди аткарып, ошол кишилердин аттарына багыштап коюңуз. Садака деп туруп. Садака ошол адамдардын атына, мен акысына кирип жамандаган адамдардын баарынын атына садака, Кудайым кыяматта жазалаба, кечирем мени деп ошентип садака чыгарасыз. Мисалы мен билбейм да, канча адамды эметкенимдичи. Күчүңүз канчага жетет, ошону чыгарып коюңуз. Калганын Аллах Таала көтөрөт. Аллах Таала күчү жетпеген нерсени буйрубайт. Кечирип коесуз. Жана байыр боюнча мисалы деле сапоттан киши ортодо байыр дегенде алып. Ооба. Ооба, ооба. Ошол ортодо жардамчыга байырга сапоттан киши жана аттай скидка берет да. 5% ал тиги сатып алып аткан киши билбейт да. Бирок ошол айтпай, мисалы ошол процент алынса адал болот. Айтпай, ал адал болот, аны айтыш шарт эмес. Мен сурооңузду так даана түшүндүм. Мындай да, жанагы эле сиздин сурооңузду улансыз байыр. Ал могуну 500 алды. 550 деп кошкону болбой атпайбы? Бирок муну 500 эмес, ал 480 алат. Анткени аны менен тааныш, ортодогу 20 айтпайт ал. Анткени ал ошончо мамиле кылып, диги да муктаж, бул да муктаж, башка бирөөгө 480 бербейт, ал 500 эле берет башка бирөөгө. Ошон үчүн ал анын жеке мамилеси. Анан өттө такуу болуп кетти таксыр. Мен 480 алдым эле десе азыр адам адамды ойлобойт. Кээ бир адамдарга кой кичипейил болоюн десең чаап өтүп кеткенге да даяр да. Туурабы же туура эмеспи? Онтип балтаңдап өтүп кетет да, анан орточо эле болгон жакшы. Ошон үчүн ал анын өз акысы. Анткени ал аны менен мамиле кылды. Ошон үчүн билет ал. А бул жерде ошондон сырткары кошумча маселе да болуп атат. Жамаат бир 5-10 мүнөт уруксат бериңиздер э. Адамдар алыстан келген болот, суроолору болгон болот, буюрса ошолорго жооп берип, анан намазыбызды да окуп да кетели. Жандуу суроолоруңуздар болсо берип калыңыздар. Жакшы келдиңизби Казакстандан? Аллага шүгүрлөр болсун, көрүп сүйүндүм сизди. Мындай суроо алдык, биз негизи садак бергенде, Куран окуганда бир адамга, бир үй бүлөгө байлабай, жалпы эле мусулман коомуна ушундай бир соопту багыштасак. Болобу, болбойбу? Инибиз менен умурада чогуу болгонбуз, азыр Казакстанда атайын келип тур сабакка. Ата энесине өзүнө Аллахтын берекесин берсин. Үйлөндүңүзбү? Аллага шүгүр, сүйүнчүлөңүз э. Мусулман адам бир жакшылык сооп иш кылганда, садага чапканда, башка кылганда ошол сообун бир эки адамга жекелебестен жалпылай кылса болобу? Болот. Далилиңиз барбы? Бар. Ад-Дурул Мухтар менде жок тиги китапканамда. 5 томдук китеп бар. Ад-Дурул Мухтар деген китеп. Алауддин Хаскев ошонун 2-томунда ажылыкта айтат: момун адам кылган ишинин сообун бүткүл тирүүлөргө да бүткүл кайтыш болгондорго да арнаса, сообу кемибестен жетет дейт. Бул эң жакшысы ушундай экен. Элес бул жерде сиздин кичинекей соопко эмес, кимдин атына сооп кылып атат? Алланын кудуретине каралат.
Алланын кудурети чексизби? Чексиз. Демек, ниеттен тарабаш керек. Ошон үчүн хадис бар, бул өтө күчтүү эмес. Хасан ортодо отурган хадис. Ибн Мажар айтылат: "Ниетул муъмин хайру мин амалихи". Момун адамдын амалына караганда да ниети күчтүүрөөк болот дейт. Жакшыраак болот. Бул ошого далил болот. Алла разы болсун. Дуалга жөлөнгөндөрдөн суроо жокпу кичине, комфортто отургандардан? Албетте, тамаша. Алейкум салам. Талаш тартыш бар, бирок өтөт. Өз атасын өтпөйт. Биз бир тууганыбыздын, например, үйү жок болсо, үй алдырыңга жардам берип зекет катары кошумча кошсок кандай? Жок. Зекетти муктаж адамга бериңиз. Аны садака катары кылганыңыз жакшы болот. Мен күткөм балким өтө оор абалда деп. Эми албетте үйдө эле өтө оор абалда, бирок эми Кудайга шүгүр иштей турган жумуш башка бар да. Ошон үчүн бир тууганым, зекетти муктажыраак адамга бериңиз. Өзгөчө илим окуп жүргөн адамдарга, а бир тууганыңызга ошол садагадан берип турсаңыз жакшы болот. Бирок аны садага деп айтпаңыз, анткени бул жамандын катары кабыл алып калбасын, ийнилик жардам катары деп бересиз. Негизи зекет өтөт, бирок бул жагдайда эмес негизи. Дагы кечиресиз. Акчасын кайтарып берип калсаңыз, көбүнчө бул сүткорлукка жакын болуп калат да. Ошон үчүн эң жакшысы ошол акчаны оборот, айлантууга эле таштап туруп, түшкөн дивиденд деп атпайбызбы? Ошону белгилүү бир сумма өлчөмгө байлабастан түшкөн пайданын 1/3, 2/1 деп тагайтып коюш керек дагы. Анан ошону ошол боюнча эле калтырган жакшыраак болот акчанычы. Кийин ошол калган акчаны деле пайдага жанагындай бөлүнө турган болсо, ошондо адал болот. А болбосо жанагындай карызга берген сыяктуу болуп калат да. Суть ошол болот да, карыз эле болот да. Хадис бар. Фатху бабы линаяда Шейх Мулла аль-Кори 2-чи томунда айтат соода сатыкта. Хадис бул эреже. Күллү кордин ар бир карыз жарра нафхан аркасынан пайда алып келе турган болсо фахва риба бул сүткорлук болуп калат дейт. Бул ошол сыяктуу болуп калат. Адамдар сүткорлукка мындай эле эме берип койсоңуз жол ачык болот. Ошон үчүн калган акчаны да кийин пайдага бөлүп салыш керек эки тарапка. Ошондо бул маселенин жолу чечилет. Кечиресиң. Сиздиги дубалчандардын фардул кифаясын өтөп атыпсыз да? Адамдын табиятына жараша. Макал бар, бул Түгөлбай Сыдыкбеков атабыздын шашпай туруңуз азыр. Жол деген 2 жыл болду, романында ошол жолунда келген. Бул динге түздөн түз тиешеси бар. Жылкы семирсе торсук байлатпайт деп коет, билесиз. Жанагындай эмете ала турган. Кээ бир адамдар байлыкты көтөрө албайт табиятында. Кечээ мына атай деген досубуздун үй бүлөсүнө апабыз Аяш энеби ооруп калган экен. Сүйлөшүп отурсак, ал киши атабыз Аяш атабыз Таластан экен. Ушундай жашоонун нерсесин айтып, жашмо ал киши улуумун да өтө көп китеп окуган. Улуумун менен ортомун, жашмунун ортосунда сөз алкаган сүйлөшүп отурду, ошондо айтат: "Мен прораб болуп иштейт элем" дейт. Бир жигит менен кыз келди дагы. Мына болгон нерсени айтып атат, кечеге болгон окуя. Бул суроо азыр бул айткан сөз сизге жооп болот. Кирсек ушундай үй 5-6 үйдү көрсөтсөм, алар чертөөдө деле түшүнбөйт экен, алып барып көрсөттүм. Улуу башым менен бир келди көрсөтсөм, бирөөсүн жактырышты, бирок ажаатканага аякта дешти дейт. Ажаатканада бул жерде курулушта 2-чи кабат десем, биз 2-чи кабатка чыгат белек деп кыз чойчоңдоп колун минтип сүйлөп атат дейт. Анан 2-чи кабатта анан мондай болсом аякка да басып барат керек деп чойшоңдоп сүйлөп атат дейт. Бул көп көндүк. Көрүнүп турат, ал кечээ эле мындай жөнөкөй эле карапайым болгон, бүгүн эле байлыкка жетип минтип сүйлөп калган дейт. Бул байлыкты көтөрө албайт айттым дейт, кечирип койгула. Балдарым силерге сата турган үйүм жок, эмне болду? Ошондой болуп калды деп сатпайм дедим дейт. Эми ал принциптин адамдары да улуу муундун. Ошон үчүн кээ бир байлыкты көтөрө турган адам болот. Аларга канчалык байлык берилсе дагы алар Кудай жолуна жумшай алат. Түшүндүңүзбү? Бул баарына бир кыл жооп бере албайбыз. Хадис бар, Бухарида келет: "Ни'мал малу салих лир-ражули салих". Бухарида сахих. Кандай жакшы байлык жүрөгүнө кирип кетпей кармап турган адам болсо дейт. А кээ бир адам бар, байлык көтөрсө өзгөрүп кетет. Ага орто эле болгон жарашат ал адамга. Орто ченден ашып кетсе башканы кой, тууганын тааныбай калат, көзүн майбасып. Кээ бир адам бар, эми ага жакыр жүргөн жарашат, бирок жакыр дегенди биз аны айта албайбыз жалпы эл үчүн. Ал ошол үй бүлөсүн тең кармай тургандай болуш керек. Түшүндүңүзбү бир тууганым? Сахабалардын ичинде ушундай болгон. Өтөбай Абдрахман ибн Ауф болгон. Кээ бир сахабалар үйүнө акча динар киргизден коркушкан. Үйүнө Умар радиллаху анху сынап сыноолорунан ийгиликти өткөндө бир кап алтын дилдени жөнөткөндө күйөөсү көрүп калганда такыба киши аялына айткан, көрсөт. Аял билбейт, жеңебиздеги алтын дилдени билбейт, айткан: "Үйүмө фитна, бузукучу келген атат, бузукулук.
ошо бузукулуктан чыгарганга жардам бересиңби? Сөзсүз жардам, акчаны билбейт жеңем негизичи. Сөзсүз жардам берем дейт. Макул андай деп туруп анан баарына таркатып бергендей билип калып атпайбы жеңебизчи? Бир аз алып калсаң болбойт беле деп бул ар кимдин абалына жараша болот экен. Бирок жалпы жолунан мусулман адам кор болбош керек. Тың болуш керек. Бирок тыңдыктан жогорку даража бул канчалыгы ыйманы бар. Канчалык көтөрө алат, ошол факторго каралып калат. Түшүндүңүзбү бир тууган? Бул жана төрт аял сыяктуу эле. Төрт аялдуулук шариятта бар, бирок ар ким ала албайт аны. Алгандан кийин адилеттүү болуш керек, көтөрө алыш керек. Башы деген охо, бетон болуш керек анын башы. Биринчи, экинчи эми келгенде тың-тың деп эле өтүп кете бериш керек ал. Мындай жетиштүү жооп алдыңызбы? Ошондой бетон болуш керек. Биринчи элетте эч нерсе болбой калат ал учурда. Акыркы суроо туугандар. Бар, исламда бар нерсе, бирок ошондой шарты менен. Сиз качан толук Кыргызстанга келсеңиз, канча китебиңиз бар? Анда бирсе 3-4 жылдын бир сабагыңызды угуп калдым да сабак булабыз. Анан салам бергенде периштеге салам берилет деп ниет кылынат деген сөз. Мисалы имамдын арт жагына туруп калган болсо оң жакка салам бергенде имамды, оң жактагыларды, мусулман периштелерди деп коет. Эми ал баардык шарт эмес. Анын ушундай бир кылтылдап такво болуп калгандардын үчүн айтылган маселе. А калгандарын ушундай ниет кылынат. Акыркы суроо кечиресиз. Анан жанагы экинчи маселе сыр болуп турсун жакында айтам. Жакында айтам. Кичинекейден көбөйтүп албаймынбы? Туурабы? Анан үй бүлөмдө да урушуп кетпесин, мен эртеге келем деп жеңем бир аз окуп алайын деп анан жеңиңиз. Мынтип калбасын да, ошон үчүн мындай тынч-тынч болуп. Зекет боюнча биз иштеген акчадан бирөөгө карыз берилгенде биз себеп беребиз. Карыз болгон зек ал берүү белгиси болот. Бирок ошол зекетти эсептеген ошону ошобузбу? Карыз үчкө бөлүнөт. Карыз ачык карыз, жашыруун карыз анан өндүрө албай турган карыз. Ал сизде өндүрө аласызбы, өндүрө албайсызбы? Такташыңыз. Тактап келиңиз, өндүрө ала турган болсо зекет ошол зекеттин байлыгынан эсептелет ошол. Өндүрө албай турган болсо эми айла жок ал кирбей калат. Анткени зекетте ниет шарт. Анда азыл эле важип дейт, ыктыяр китеп азыр сумкага салынып калды, биринчи томдо келет. Байлыкты ажыратып атканда зекет ниет кылыш керек же эң акыркысы акыркы берип аткан учурда айындалада дейт. Аз ал карыз берилип иштетилип кетти, ал учурда ниет болбой калганда сизде. Жамаат Алла ыраазы болсун. Садагыңыз кетейин акыркы суроо кечиресиз. Көңүлдөн чыгарып берилсе сүткорлук болбойт, ошол жерде ошондой үрп адат болбосо. Кайсы бир жерде карыз алган үрп адат көнүп калган адат сөзсүз үстүнө кошуп кайтарыш керек болуп калса бул риба болуп калат. Анткени Мажалле деген китепте Усман халифачылыгында 25 алым топтоп жазган китеп бар, ошондо айтат: ма урифа урфан факат шурита нассан. Үрп адаттагы нерсе ачык айткандай эле болуп калат. Карыз берип атканда эртең мага кошуп бересиң дегендей эле болуп калат. Ошон үчүн өз көңүлү менен берип атканда баардыгы береби же мен эле берип атам, сиз эле берсеңиз болот анда. Чыныңызды бир тууган. Амин. Жамаат кечирип коесуздар. Таксыр деп туруп ооруп апабыз ооруп жатты эле, жамаат менен дуба кылыңызчы дейт. Ооруп аткан апаларыбызга, аталарыбызга, балдарыбызга, кыздарыбызга, туугандар, бейтапканада оор абалда жаткандар бар. Жашоо үчүн күрөшүп ушуларга Алла Таалам дартына дава, оорусуна шыпа берип түзөлүп жакшы болуп кетсин. Биздин арабызда бойдоктор бар экен, эркектер да, кыздар бар экен, суроолорунда үйлөнүп жакшы жуп таап кетели деп. Ошо бири бирине табышып жакшы жуп болуп жакшы жашап кетүүнү насип кылсын. Аялдар арыздангандар бар экен, күйөөлөр өздөрүнө келсин, эркектер тың болсун иншалла. Кудай Таалам көтөрө ала турган байлык берсин. Эртең жеңил эсеп кылсагы жеңил боло турган, адалдыкка сүйрөй турган байлык берсин. Алла Таалам жанагындай жашоодо кызыкчылык калбай калганда кайра жашоого кызыкчылык арта турган кайра күч кубат максат берсин. Эртең ошол жигитибиз, инибиз үйлөнүп калыс таксыр, рахмат сизге, мына бала чакалуу болуп калдым, бир балам алим, бир калым медик, бир балам чек арада баткенде жүрөт дей турган балдардан үй бүлөдөн болуп калсын иншаалла. Кандай дедиңиздер? Аллахым эч кимди кор кылбасын, кудай көтөрө албаган сыноодон сактасын, шерменде болуудан сактасын, жүз кара болуудан кудайым сактаган болсун. Бир рахмат. Жамаат Алла ыраазы болсун.